Sara Kutman geç, kandaysızlar. Marafonuzun bugün 3-cü günü, akırkı günü. Bugün marafonuz bütöt. Akırına çeyin bonustur. Sizler de töz sonun belektör bütüp turat. Ben bu jaka temasını yazıp koyayım. Bugün biz akça jönünde сүйлөшөбүз. Кантип акча тапса болот анткени бардыгында эле эң актуалдуу тема. Не? Бардык акча тапкысы келет, бирок жолдорун билбейбиз көпчүлүк учурда. Акчаны кантип табабыз, эмне кылабыз? Бүгүн ошол жөнүндө сүйлөшөбүз. Көпчүлүгүндө эле азыркы кездеги проблемасы. Жакшы, кандайсыз? Акча табуу проблемасы 5 мүнөт күтөлү, бардыгы келсин. Анан кийин эфирибизди баштайлы. Чогулуп алалы кичине. Кандайсыздар? Ким марафондун тапшырмаларын аткарып жатат? Ким толугу менен көрүп аткарып жатат? Ар бир марафон менде сакталган, түз эфир болуп сакталган. Ошол жакка эле комментарий келе жазып коюңуздар. Кутман кеч, комментарий келе жазып коюңуздар. Кимде чыкпай жаткан болсо, марафон чыкпай жатса, вообще көрүнбөй жатса, кутман кеч барыңыздарга. Мен YouTube каналга киргизип койдум. Айкерим Жайбекова деп издесеңиздер, YouTube каналда менин марафон 1-чи күн, 2-чи күн темалары менен киргизип койдум. Жакшы, буюрса кандайсыздар? Барыңыздарды күтүп атам. YouTube каналда көрсөңүздөр болот. Же болбосо мага личка жазсаңыздар, мен силерге ссылкасын жөнөтүп коемун. Акырында сонун бир идея ойлоп таптым дагы. Баарыңыздарга, 100% баарыңыздарга бир сонун мүмкүнчүлүк, бирөөңүздөргө болушу мүмкүн, бирөөңүздөргө белек болушу мүмкүн, беремин марафонго катышкан ар бир айымга. Бардык баарыңыздарга. Ошондуктан активдүү катышыңыздар акырына чейин. Аягында айтам, кандай белегим бар экен. Сөздү да силерге жагат. Өтө өтө сонун белек. Ар бириңиздер ала аласыздар. Ким тапшырмаларды аткарып жатат? Мага ошону айтыңыздар. Ким тапшырмаларды аткарып атат? Мен эфирге кирчекте сонун сабактар деп чыктым өзүм. Угуп чыктым, көрүп чыктым. Кандайсыңыз эреже? И мен сиздин заказды бүгүн жөнөтүп коёюн э, эстегенде. Жакшы, буюрса кандайсыздар? Салам, Айдана. Сиздин комментарийиңизди көрүп жооп берип аткам, сизге азаматсыз, бар тапшырмаларды аткарып атасыз. Мен уже барыңыздарды никтен эле таанып калып атам, көпчүлүгүн ким активно катышып, күндө эфирде жүрүп, тапшырмаларды аткарып, комментарий жазып аткандарды. Батма, кандайсыз? Мен мындай эле таанып калып атам, көрө эле. Никтерине көрүлүп жатам отуп. Ким аткарып атат, ким эмне кылып атат уже, ким активдүү болсо эле уже билип калдым да. Азаматсыздар. Так, дагы 2 минутта калды. 2 минутта күтөбүз. Тема аябай кызыктуу тема, акча жөнүндө. Ар бир эфирдин алдында мен Instagram баракчама кирсеңиздер, биринчи, экинчи, үчүнчү, биринчи, экинчи эфир сакталып турат. Азыр ошол эфирдин алдына тапшырмалар бар. Ошол тапшырмаларды комментарийге жазасыздар аткарып. Алейкум ассалам, жакшы, буюрса, кандайсыз? Жакшы, кандайсыздар? Көпчүлүгүңүздү таанып атам. Активдүү катышып, жазып, сүйлөшүп аткандардын баарын таанытам. Мага личкага тартынбастан жаза бериңиздер. Мен баарыңыздарга жооп беремин. Ар бирин карап чыгамын. Комментарийге да жазыңыздар. Жакшы, буюрса, мунара кандайсыз? Мен да аябай тогузду күттүм. Бүгүн акыркы күн. Тапшырма аткардым дейт. Чолпон эже комментарийге жазып коюңуз. Мен сизди окудум окшойт. Комментарийлерди окуп бардыгына жооп берип аткам. Так, сабагыбызды баштай берели.
келген адам анан записин көрө алат. Эми кантип акча табабыз? Бүгүнкү темабыз өтө-өтө кызыктуу тема. Эмнеге дегенде бардыгында эле азыр акча проблем, акча маселеси аябай чоң да. Ким азыркы учурда канча сом табат мага айтыңыздарчы. Үйдө отурсаңыздар, үйдө отурам деп жазыңыздар. Кандай жумушта иштейсиздер? В общем, бир айда канча сом табасыздар? Доход канча сиздерде? Ала ала, бүгүн жаза берсеңиз болот. 1-2, 3-чү күнүн тапшырмасын комментарийге жазыңыздар, 3 күндүкүн тең. Аткарып жазыңыздар. Мен 9'уна чейин, даже 10'уна чейин дейинчи. Бүгүн бизде 5'иби. Так, эртең баштасаңыздар да жетчесиздер, мен 9'уна чейин убакыт берейин. 9'уна чейин ким 3 тапшырманы тең аткарып комментарийге жазып койсо, бардык тапшырмаларды жөнөтүп. Эгерде комментарийге жазылбай жатса, ал жактан таппасаңыз, кээ бирөөнүкүнө IGTV вообще көрүнбөйт. Мен аларга YouTube каналынын ссылкасын берип атам. Чоң рахмат. И Назире же ошо кээ бирөөндө чыкпай атат да, эмнегедир личка эмеден лентадан чыкпай атат, көрүнбөй атат. И кимдики көрүнбөй жаткан болсо, YouTube каналыма мен сиздерге ссылкасын жөнөтөм, ошо жактан көрүңүздөр. Анан тапшырманы личкага жөнөтүп коюңуздар. Личкадан дагы карап жооп берип коём. Так, мен мугалимин айлыгым 14,000 деп өтө сонун. Кайсы сабактардан бери сайлаңыз жакшы экен мугалимге. Үйдө отурам вообще. Дипломум бар дейт. Супер, салам дейт. Окуйм дейт. Мен үйдө балдар менен дейт. Так, мен эч нерсе таппайм дейт. Вообще таппай үйдөмүн дейт. Мен бир айда 40,000 сом табам, бирок өзүмө такыр ачыла албайм дейт. Сиз просто акчаны туура пайдаланганды билбейсиз. Акчаны туура пайдаланганды билсеңиз, 40,000 сом, эгерде сиз жалгыз болсоңуз, өзүңүз болсоңуз, сизге өтө сонун жетет, бардыгына жетет. Үйдө отурам, кээде эле кафеге иштейм дейт, үйдө отурам, акча таппайм дейт. Көпчүлүгүндө ошол. Мен деле мисалы үйдө отурам, чын-чынына келгенде мен деле үйдө отурган айыммын. Потому что балдарым кичинекей. Мектепке чыга берсем болмок, өзүм мугалим болгон, бирок чыккым келбей койду. Иштегим келбей койду мектепке, айлыкка тем более. Мага жарым жыл эле жетишти. Менин айлыгым 30'ка чыгат дейт. Сонун. Ага, дагы кимде кандай? Диплом бар, врачсың, эч эле жумушка кире албас болдум дейт. Врач болсоңуз, балким сиз частный жактарга барып көрүңүз. Жалгызмын, бирок жетпей калат дейт. 30,000 сиз жалгыз болуп жеткире албайсыз. Просто бул эмнеден болот? Акчаны туура пайдаланганды билиш керек. Качан акчаны туура пайдалансаңыз, ошондой бардыгына жетет. Жетмектүүл даже чогултасыз чоң покупкага, особенно турмушка чыга элек кыздарга. Өтө чоң мүмкүнчүлүк, кимдин айлыгы жакшы болсо, 30,000, 40,000 деп ачпайбы? Бул сиздерге өтө чоң мүмкүнчүлүк. Азыр чогултуп калган нерсеңиздерди алып, калган жаңыстарга барабызтар. Балким саякаттайсызбы, балким чоң покупка, машина алгыңыз келеби да? Көпчүлүк азыр кыздар өзүмдүн машинам болсо дейт, бардыгы эле балдар деле ошол үйүм болсо дейт, бардыгында эле самый актуальный тема машина менен үй да, шаарда особенно. Жакшы десем андан да көп табам дейт. Сиз просто акчаны туура пайдаланганды үйрөнүңүз. И эгерде ушундай темп менен иштесеңиз, сиз бир жылда спокойно машина алып коесуз. Профессия массажист дейт. Ой, сонун профессияңыз бар экен да, сизге массаж кылыш керек экен да. Жок, семейный мен Кыргызстанга салам, алардын салдыгын акчасы менен өзүмө ашпайт дейт. Түшүнүктүү. Ошодо үйүм болсо экен дейт. Мына көрүңүздөрбү, үй алсаңыздар болот, машина алсаңыздар болот. Так, көп карызым бар, кантип кутулсам болот? Балдарым кичинекей дейт. Тоже акчаны туура пайдалануу менен гана кыла аласыздар. Мен ортодон акыркы бир айда ошо мындай болуп кетти да. Мен акчаны бөлүштүрүп коемун да. Ар келген акчанын өзүнүн орду бар да. Муну мынча сом бекам, мынча сом бекам, не важно канча сом келсе дагы баарын бөлүштүрөт элем. Анан акыркы айда ушундай бир ситуация болуп кетти. Тишим ооруп калып, тишим жасатып, анан акчам бар, ушуга кирип кетти да. Чогултуп акчам кирип кетти, анан ошол боюнча келген акчаны эле коротөрүм да, келген акчаны эле коротөрүм, бөлүштүргөнгө жетишпейм да. Жетишпейм, анан карасам эле акчам жетпейт. Акчам эле жетпейт, анан эмне болуп атат деп вообще түшүнбөйм да. Вроде таап атам, вроде акча келип атат, но каяка кетип атат? Эстеп көрсөм, мен акчаны оказывается бөлүштүрбөй калыптырмын. Келген акчаны эле кандай келсе ошондой сала бериптирмин да, и в конце концов акчасы жок отуруп калыптырмын. Ошону түшүнгөндөн кийин мен кайра эсиме келдим, потому что Сайдмурад областынын Яй деңги деген китебин окуп аткам, ошол жакта кайра эсиме келдим дагы. Айгой, мындай болбойт, мен кайра чогултушум керек, эмне кылып атам дедим. Болот андай дагы. Так, бирок мугалим болуп
İşte İngilbet, hiç tanımıyor, hiç başka bir sferi работать. Siz предназначение оставшыңыз керек. Мен эким жети залам, пособие ошону жеткирем, үч балама продуктуга дейт. Так, декрет отурам дейт, үйдө отурам, балдар менен укол алам дейт, сураган адамдарга бир айда чогултуп, мыйзамга жетпейт, бирок иштебейм дейт. Эми караңыздар, барлык келген акчаны туура бөлүштүрүш керек. Мага үйгө мисалы күндө 500 сом, 1000 сом келсе деле, мен ошол акчаны бөлүштүрүп салам. Вроде бы карасаңыздар кичинекей эле акча, азыр бир магазинге кирип эле кенедей продукт алып эле кайра чыгасыз. И жок ал акчачы. Эгерде сиз ошондой жашоо менен жашай берсеңиз, сиз мен жакта жашайт экенсиз дейт, мен алам бүтүн бирде турам. Анда вообще супер, мен массажга эч эле бир бара албай жүргөм. Сонун болду, анда сүйлөшөбүз да. Өтө сонун болду. И ушундай болот да, если келген акча кандай акча келе берсе, ошондо туура пока бөлүштүрүп, муну бияка по полочкам кой боюнча акча жукпайт. Чынында эле жукпайт, мен силерге чынын айтайын. Бабакандын маңдайында жашайм дейт. Бабакан жакын экенбиз. Мен күндө эле ошо жака барам. Күндө эле ошо Чынар базар жака барам. Ошол жакта э. И акыркы убакта деле мисалы бир күнү карасаң мындай жакшы эле акча келет да, анан 2-3 күндөн кырсаң ал акча жок да. Ушундай бир мага бир крупный сумма келди. 3 күн ичинде иштеп крупный сумма таптым, анан что-то карасам жок болуп кетти да акчачы. 3 күндөн кийин жок болуп кетти. 3 күн иштедим, тутунуп иштедим, таптым, анан 3 күндөн карасам жок, вообще эч нерсе жок. Таң калып отуруп калдым, бул эмнеси депчи. Мурун андай болбойт эле да, акча үзүлбөйт эле. Анан мейли деп анан эми макул расходторум көп болуп кетти деп көңүл бурбай койдум да. Бөлүштүргөн боюнча да айтып берем азыр. Мейли эми расходторум көп болуп кетти деп эле калтырып койдум ошо боюнча. Анан кийин дагы келген сайын акчам жок болуп кетет, жок болуп кетет. Кошелегим карасам эле акчам жок. Мен вообще шокмун да. Анткени акыркы убакта чындыгында постоянно акча туруп калган. Кудайга шүгүр болуп калган, анан эмнегедир жок эле болуп кетип атат. Вроде карасам аябай деле мындай важный деле нерсе алып аткан жокмун. Ошол эле продукт, үйгө тигил бул аябай чоң покупка деле алган жокмун, кийим кечек деле алган жокмун, но жок да акча, крупный акча жок да. Карасаң бүт эле продуктка кирип кеткен да, тамак ашка, в основном тамак ашка кирип кеткен. Анан ушунча таң калдым, ушунча акча продуктка кирип кетти, болбойт да мындай депчи. Анан кой деп анан эсиме келдим дагы, кайра акчаны 500 сом келеби, 1000 сом келеби, неважно, сразу бөлүштүрүп баштадым. Сразу. И өзүм да спокойный болуп калдым да, состоянием сразу спокойный болуп калды. Менде да иш турбайт дейт акча. Вот акчаны биз туура эмес бөлүштүрөбүз да. Кол акча келдиби, корутуш керек. Бизде ошол да мээбизде. Акча турабы, обязательно тигин алыш керек, мына алыш керек. Акча жетпей калса мен ала албай калам. Да копейки жок кылам дейт. Ошондуктан үйдө акча турбайт, береке жок. Ушундай ситуация болот да. Кичине сарамжалдуу болгонун билбейбиз да биз. Акча кандай келсе ошончо корото беребиз. Келиңиздер эми ошол акчаны мына жарым кээ бирөө табат экен, кээ көпчүлүгү бирок таппайт экен, декретте отурат экен, либо доход аз экен. Өзүнүн иштеген иштерин жакшы көрүшүп кеткен. То же самое, мен өзүм мугалиммин, бирок мага мугалим профессиям өзүмө анча жага бербейт. Прям аябай жакшы көрбөйм, ошондуктан да барбай койдум. Мага кереги жок деп эле. Канча зарплата болсо болсун, бирок кереги жок дедим да, действительно. Эми акчаны кантип табабыз, кантип тапса болот? Бул жакта эки жолу бар да. Либо сиз просто жашаш үчүн, продукт алыш үчүн, күнүмдүк жашоону өткөрүш үчүн, чтобы просто какой-то бир стабильность болуш үчүн ай сайын бир жактан акча алып турайын, жашап турайын деп эле биз ошол нерсени неге алат экенбиз? Акча ошол жакта иштейбиз дейт да. Иштейбиз. Мен кийим эле ала берем, анан баскан турганга көп кетирем дейт. Сиз дегенде өзүңүзгө вложение кылсаңыз, ал сизге 10 эсе кайтып келет. Мен сизге айтам, билимиңизге салыңыз акчаны. Кийим кешек эмес, ал чүпүрөп эч нерсе болбойт, жок болуп кетет бат эле. Аялдар үйгө буюм тайым деле корот салабыз дейт. Ооба, чын эле ошондой. Эмнеге дегенде, биз тигин алыш керек, мына алыш керек дейбиз, анан самом деле бизге ал эч кандай убактылуу пайда алып келиши мүмкүн, но кийин ал бизге ошол алган буюм тайымыз, кийим кечегибиз 10 эсе акча алып келбейт бизге. 10 эсе акча бизге эмне алып келет? Бизге моу мээбизге салган, өзүбүзгө салган билимибиз. Акчаны билимге салыңыздар. Мен силерге айтарым, ошол кайтып келет, 10 эсе кайтып келет, 100 эсе кайтып келет. Бизде да ошондой акчаны көп коротобуз дейт. Көпчүлүгүндө ушул темада. Мындай экен да, биз биянан табат экенбиз, биянан коротор экенбиз. Биз эмне үчүн акча табабыз? Ошону кайра коротуш үчүн табабыз да. Чындыгына келгенде, акча табыш керек, коротуш керек, табыш керек, коротуш керек. Неге дегенде,
Günümdügүлө продукты, günümdügүлө тамак аш балдарга, алардын кийим кечеси, өзүнүн кийим кечеси. Мындай бирок карап турсаңар, акчаны көп коротобуз. Анан особенно семейныйлар көп эле кийим кийбейбиз да. Мурун бойдок кезде аябай көп кийим алабыз. Прям сезон сайын кийинебиз. Мен эсимде студент кезимде апамдар бир сезон, получается, бир жылга жайында иштеп, көлжекте кукуруза сатып иштешчү, балык сатып иштешчү кыдырып. Мен өзүм иштечүмүн, мороженый сатчымын, зонтик арендага берчүмүн, ошентип отуруп, в общем, кийин студент болгондо, биринчи курска келгенде мага бир жылга 30 000 берчү, мына жаңы кетип атканда мына сага 30 000, ошону бир сезонго кийинесиң депчи. И сезон сайын кийим алчумун да. Күз келди, кийим, кыш келди, кийим, и жылда жылда алмаштырчумун. Постоянно улам тиге бул, буга бул деп, азыр главный мага удобный болсо болду да. Аз кийимге вообще кызыкпай калдым, действительно. Бир кийим менен чечпей деле жүрөрүм. Кийим не нормально да. Же болбосо бренд же тигил бул деп дагы карабайм. Мага жактыбы, удобный болдубу, все кийип кете берем. Неважно кайяктан алдым. Ошондой оюм бар да. А мурун прям ошентип мондай посезонно кийинип, бирок ошол кезде акча тапчумун, бирок ошол акчам кийин жок болуп кетти да. Потому что мен акча тапканды тапкан табат экенмин, бирок колдонгону билбейт экенмин да. Эми бул жактан биз кандай кылып акча табабыз? Биринчиси просто жашаш үчүн, действительно выживать этиш үчүн. Потому что азыр бүт баары кымбаттап атат э. Улам инфляция болгон сайын акчанын күчү кеткен сайын улам баары кымбаттап кетип атат дагы. Айжан, кандайсыз? Акчанын күчү кетип калатат. Чынына келгенде акчанын күчү кетип атат. Инфляция болуп кетип атат. Мисалы 5 жыл мурун, 10 жыл мурун 1000 сом аябай чоң акча болсо, э? Жакшы акча болсо, азыр 1000 сомго бир магазинге кирип чыккан эле нерсе болуп калды. Бир тыңырак кийим келбей калды ошол акчагачы. А мурун 1000 сомго бир куртка, бир сапожка, еще плюс дагы жанына бир нерсе келчү, азыр келбейт андай нерсе. Бир жакшы бир көңүлгө жаккан нерсе келбейт да азырчы. Салам алейкум, күйөөмсүзгө көңүл бурбай атчанымды отурат, кичине жеткирип сүйлөп коюңузчу дейт. Бул жактан мен сиздин күйөөңүзгө жеткире албайм, мен бир гана сизге жеткире алам. Анткени баардык нерсе сизден башталат. Сизден башталат. Сиз пока өзүңүздү карамайынча, көңүл бурмайынча күйөөңүз сизди карабайт. Сиз өзүңүздү сыйламайынча, сүймөйүнчө күйөөңүз да сизди сүйбөйт, сыйлабайт. Мен акчамды же көзүмө сарптай албайм дейт. Кийимге же косметика, майда чүйдөгө дейт. Просто акчаны бөлүштүргөн биле алсаңыздар, бул жакта да дисциплина керек да. И көрүңүздөрбү, биз эмне кылат экенбиз? Акча келди, обязательно тигини алыш керек, мына алыш керек, мына алыш керек, мына алыш керек деп эле короп салат экенбиз да. Анан эчтеке жоготуруп калабыз. Анан кайра ачка калбаш үчүн, кайра дагы бир нерсени тоюнуп калбаш үчүн кайра иштейбиз. Акча келди, сразу коротобуз. Эмне бар бизде? Коркуу сезими бар да. Бул акча бизде лишь бы колдо турбаш керек да. Бизге ошол нерсе көнүп калганбыз, это для нас норма да. И ошондуктан биз чоң акчаны деле таппайбыз. Акча кандай келсе ошондой кете берет. Биз мынтип айтабыз, акча колдун кири, акча бул суу, келген акчаң эмне болуп чыгып кеткенин билбей каласың деп ушундай сөздөрдү өтө көп айтабыз. Ошол настолько биздин мээбизге сиңип калган. И акча суудай эле кете берет, суудай эле кете берет. Бияктан тапсаң биягына кете берет, бияктан тапсаң биягына кете берет. Мен көлдөн болом. Ошондой эле курай берет да акчабызчы. Постоянно ушундай, чынына келгенде. И пока сиз ошол акчанын келип кетип атканын контролдомоюнча, доход расходду контролдомоюнча сизде акча болбойт, турбайт акча чындыгында. Мен канча жыл мурун жаңы турмушка чыккан жылы 5 жыл мурун экен, Сайдмурад Давлатовдун окуучусу бар болчу, ал байкенин атын эле унутуп калдым, ошонун 3 күндүк тренингине бардым. Именно акчаны көбөйтүү боюнча, чогултуу боюнча. Анан кантип акчаны табыш керек, ошол акчаны тапкан акчаны чогултуп анан көбөйтүш керек деген 3 күндүк тренингке баргам, ошол кезде 3 000 турган, акыркы акчаны берип туруп ошого баргамын. Ал кезде аябай кыйналып жашайт элек да. Демек жердешкенбиз да, өтө сонун. Анан ошол тренингке бардым, ошондон кийин үйгө келип алып жазып баштадым. Анан ооба, жалаң менет мен акчаны табабыз. Өтө сонун, кара колдон болом дейт. И где то бир мага ашып кетсе бир айга эле жетти да ошол нерсечи. Бир айга жетти, бүткөндөн кийин все токтотуп койдум. Финансовый анализди кылчумун, бияка доход, бияка расход дептерди, кадимкидей общий дептерди ачып алгам. Каяктан доход келип атат? Эми доход аякта жок болчу да. Бир айда бир мугалимдин айлыгы ал кезде 6,5 000 алчумун, ошо келет. Анан расходдорум күндө жолго мынча сомго бияка барып келди, эмтигин алдым, муну алдым деп ошентип жазат элем. Анан бат эле тажап кеттим да, анан таштап салдым ал нерсени. Депрессиядан арылыш үчүн марафондун биринчи экинчи сабагын кошо көрүңүз. Эми сиздерге кийинки суроо.
Действительно, сізге де чоң акча тапканга даярсызбы? Мисалы, сіз жакшы жашаш үчүн, кенен жашаш үчүн, каалаган нерсеңизди алыш үчүн, каалагандай барыш үчүн кафе, ресторан, каалаган кийими, каалаган учурда тамак жасаба жөнүндө заказ берип коюп, любой-любой нерсени алыш үчүн, любой эмне кенен жашаш үчүн карасаңыз бир жака саякатка барып келип, например, саякатка чогултуп дейчи барып келиптирсиздер. Где-то минимальный бир айда сизге кандай өлөс канча сом тапсаңыз ошол сизге жетиштүү болот. Жакшы жашаш үчүн бир айга сизге канча сом табыш керек? Канча сом тапкыңыз келет жакшы жашоодон жашаш үчүн? Психологсузбу дейт, ооба, психологмун. Кандай өлөстөр сизге канча сом болгондо сизге ошол акча жетиштүү болот? Айына канча сом тапсаңыз кенен жашайсыңдай. Даярмын акчаны жакшы чогулта алам дейт. Өтө сонун чогулган же. Же чолпонсуз билбейм. $1000 дейт. Даярмын дейт. Канча сом? 80 000 дейт. Мага 50 000 жетет эле дейт. Дагы жазыңыздар. Канча сом тапсаңыз, так, 100 000 минимально дейт. Дагы кимде кандай 50 000 дейт. $500. Так, азыр иштей албай жатам, кайненемди карайм дейт. Но эгерде мындай просто 50 000 дейт, 70 000 дейт, кенен жашаш үчүн сизге канча акча керек? $1000 дейт. Так, 100 000, 50-60 000. Дагы кандай варианттар бар? 50 000 дейт. Еще 60 000. Так, 50 000 бир айга жетет дейт. Кырк миң, 100 000, 70 000, 111 000. Саламатсызбы? 300 000 дейт. Сонун. 30 000 дейт. Өтө сонун. 50 000. Ага, $2000 дейт. Хорошо. Эми айталы сиз ошол акчаны таап атасыз. Ошол акча келип атат сизге 50 000 дейт. 10 000 дейт. Так, мен Мекке барым келет, акча чогулуп жатам дейт. Өтө сонун вообще азамат экенсиз. 100 000. Так, 30 000 эгерде ашыкча чыгым болбосо той топур дегендей. И биздин той топур ооба, бир айга канча миң сом сизге азыркы учурда жетмек? Сиз мындай спокойно жашай бергенге 90 000, 60 000, 100 000. Бир айга 300 000 деп кантип атасыңар? Ужас дейт. Коко Шанель. Коко Шанель, сиз айтайын, ал сиздин мээңиздеги бул жакта установкаңыз 50 000. Сиз ошол 300 000 элестете албай атасыз. Мага 30 000 кенен жетмек тойлорду кошпосом дейт. А бирок сиз деген канча миң табасыз? Айка, сиз 30-40 000 сиз табасыз да. Же сиз мектепте 14 000 табасызбы? Адашып кеттим. Вроде сиз табасыз го дейм. 100 000. Өтө сонун. Эми караңыздар. Ошол 100 000 сизге келди. Өзүңүздөр 50 000 да, 111 000, 300 000 деп атасыздар. Ошол акчаны кандай кылып куротот элеңиз? Эмне кылат элеңиз? Мындай кыска жаза кетсеңиз, бир айда биз 10 000 жашайбыз кээде дейт. Айыл жергесинде, айжан, силер айылдасыңар, айыл жергесинде өзүңөрдүн үйүңөр болсо, квартира эмес болсо, в принципе нормально да айылга. Среднем жакшы эле акча да айыл жергесине. Так, көп акча болсо ошончолук жооп болуп кетет да дейт. Ал дагы сиздин бул жакта установкаңыз Кыргызстан. Эмне үчүн сиз көп акча таппайсыз? Анткени сизде коркуу сезими бар. Көп акча келсе ошончо жок болуп кетет. Сиз ошондуктан көп акча таппайсыз. Бул жактан 300 000 кантип айтып атасыз атат, ал чоң акчадан коркот. Ал акча келсе кадимкидей эле страх, больших денег. Мага 2000 жеткир деп атышат, бир айга. Демек сиз студент окшойсуз, 2000 жеткир деп атса. Так, жарымдар, рассрочка үй алмакмын дейт. Тренингке катышмакмын, язык үйрөнмөкмүн, танцыга бармакмын. Караңыз, эми рассрочкага үй алган өтө сонун. Алсаңыз хорошо, что ипотека эмес, именно рассрочканы айттыңыз. Демек кылса болот, рассрочканы ашып кетсе 3 жылда где-то төлөп өтөт. Тренингке катышмакмын, язык үйрөнмөкмүн, танцыга бармакмын. Эми мунара караңыз, тренинг деле өтө кымбат эмес азыр тренингдер. Меники минимальный тренингим 2000 сом, өтө кымбат эмес.
Так, языкты тоже самое. Өткөн айда мен бир айга 500 сомдо үйрөттүм, бирок уже токтоду. Это тоже, в принципе, нормально. Танцы тоже самое, 1,5-2,000 сом турат. То есть азыр деле ошону кааласаңыздар болот. Мен чогултат элем дейт. Кайка чогултат элеңиз? Үйгөбү, банккабы, же дагы там бирөөлөрдүн акцияларын алат элеңиз, компаниялар эмне алат элеңиз? Үчкө бөлүп, бир бөлүгүн чогултам, бир бөлүгүн балам окутам, бир бөлүгүн акыркысы сөзүңүз туура түшүнүксүз болуп калыптыр. Чогултмакмын, өзүмө жумшамакмын дейт. Так. Эже кичине эле соода кылышты кантип баштайм дейт. Аны мен толук курста айтып берем уже. Мисалы 5 балага кийим, тамагы менен 50,000 жетет деп ойлойм дейт. Күнүмдүкү балдарымды курстарга бермекмин дейт. Аха, бул жакта көрүнүптүрбү? 5 балага 50,000 деп баласын ойлоп атат, балдарымды курска бермекмин деп тоже кайра эле келип баласын ойлоп атат да. Китептер боюнча өзүнчө пост жазат окшойм. Чоң пост кылып жазып берейин, китептер өтө көп. Бир спокойно ичип жеп кийим жашоодон ырахат алып өзүмдү карап дейт. Үйгө меккеге дейт. Өтө сонун. Так. Кенен жашамакпыз, үй алып алсак бизнеске вложение кылмакмын дейт. Банкка чогултам дейт, үй салганга тренингке катышмакмын дейт. Тренинг азыр эле катышсаңыз болот. Тренингтер деле кичинеден баштасаңыз андан өйдө көтөрүлүп кетересиз. Мына менин минимальный тренингим 2,000 сом, VIP тариф 5,000 сом. Өтө арзан. Балдарыма коротот элем, кеңири басып турат элем, чогултуп саякаттамакмын, семьёй дейт, үй алганга, саякатка, балдарга, өзүмө, мен Кыргызстанга барып келет элем дейт. Үйгө чогултмакмын дейт. Балдарды ар кандай курстарга бермекмин, ипотекага үй алмакмын, я кондитер деген курс окуп иштемекмин. Так, кийимге чогултуп өзүмө карайт элем дейт. Балдар өзүм курска бармакмын, тамакка кетет. Бир азын чогултуп, балдарымды курска бермекмин дейт. Көпчүлүгү эле балдарына айтып атышат. Өзүмө көңүл бурмакмын, көрүп үй алганга аракет кылмакмын дейт. Чогулткан акчама көчпөс мүлк алмакчымын дейт. Эхсан чыгып, эхсан деген сөзүңө эле тидетке түшүп кетип атат. Үй алмакмын дейт. Ушунча алынганда түшүгүр чексиз дейт. Ооба, шүгүр. Мен дагы үй алат элем, 50,000 доходум болсо дейт. Бишкектин алмакмын дейт. Көрүңүздөрбү? Эми караңыздар. Бардыгы эле эмнени айтып атат? Самый главный проблема үйдү айтып атат. Биринчи үйдү айтып атат. Экинчи балдарымды деп атат. Балдарымды курска берем, балдарымды курска берем деп атат. Бардыгыбыздын оюбуз бир чыгып атат го дейт. Анткени бардыгыбыздын бул жактагы мышлениябыз бирдей. Буюрса 300,000 киреше тапсам, балдарды кружокторго бермекмин, үйгө чогултмакмын, кайрымдуулук жасамакмын. Өтө сонун бизнес баштамакмын дейт. Эс алганга барам дейт. Көпчүлүгү үй менен баласын айтып атат. Караңыздар эми. Мен деле мындай нерсе болду да, өзүмө курстарга катышып көңүл бурмакмын дейт. Өтө сонун. Дүйнө жүзүн кыдырмакмын дейт. Эң биринчи үй эмес, бала эмес, кийим кеч эмес. Ошончо акча тапсаңыздар, эң биринчи вложениени өзүңүздөргө кылыңыздар. Но сиздер анча акчаны таппайсыздар. Айтайынбы, эмне үчүн? Анткени сиз өзүңүздөр бардык материалдык нерсеге салып атасыз акчаны. Но ошол үй сизге кайра акча алып келип бербейт. Балаңыз ал өзү үчүн окуйт, кийин өзү чоңоюп кетет. Ал кийин кайра сизге өзүрүн кайтарып, сизди карагача сиз уже карып каласыз ал мезгилде. То же самое. Эс алып келсеңиз болот, но бир эс алып келесиз, эки эс алып келесиз, потом все, да, например, да. Но ошол эле учурда бир күнү туруп ошол нерсенин баары сизде жок болуп калышы мүмкүн. Сиз 2 жыл, 3 жыл ошондой доход табышыңыз мүмкүн, но через какое-то время любой ситуация болуп кетиши мүмкүн, да? Балким андай доходко чыкпай калышыңыз мүмкүн. Ошондо кайра эмне кыласыз? Үйүңүз менен кайра эле үйдө отуруп каласыз. Мен өзүмө жумшамакмын, чет жакка чыгып эс алмакмын дейт, акчаны бөлүштүргөндү айтчы дейт азыр. Кандай дейт? Жакшы. Жакшы, Элнура кандайсың? Эле. Так, ишиңи ийгилик, чоң рахмат. Караңыздар эми, эмнеге сиздер эмне мен сиздерге бир эле причина айтайын. Сиздер эмне үчүн до сих пор ошол сиздер азыр жазган доходко жете элексиздер? Анткени сиз ошол акчаны өзүңүзгө салган жоксуздар. Өзүңүздүн билимиңизге салган жоксуз ошол акчаны. Качан сиз өзүңүздүн билимиңизге биринчи орунда салганда, сизде ошондо 10 эсе, 100 эсе болуп кайтып келет. Так, мен же көзүм жашаганыма атенеме 10,000 берип, калганын счет ачып 3 айда 145,000 топтогон болчумун. Ошол бойдон аны жасай албай калдым. Кайне кайната көтөрөм, алар которгула десе жок дей албай калам дейт. Смотрите, бул жактан сизге эмне проблема болуп атат? Биринчи, өзүңүзгө жардам бербестен сиз атенеге жардам берип атасыз. Сиз бул жактан атене менен баланын ордун алмаштырып койгон болуп атасыз. Иерархия алмашып атат бул жактан. Атене баланы өстүрүп чоңойтот,
Артене баланы чоңойтконго мисалы эркек бала үйлөнкөнгө чейин милдеттүү э үйүн алып бергенде айтпай эле койгон үйлөнкөнгө чейин эле дейинчи. А кыз кишини пока турмушка бергичекте милдеттүү, андан кийин эч кандай милдети жок. И сизде иерархия эмне үчүн сиз акча таппай атасыз? Анткени бузулуп кетип атат. Вот кайнер айнета акча салганыңыз то же самое. Ата эненин ролун ойноп атасыз сиз бул жердечи. Биринчи өзүңүзгө жардам бербестен сиз ата энеге берип атасыз. Эй мени чоңойтту, андай кылды, мындай кылды деп. На самом деле бала биринчи өзүнө жардам бериш керек. Анан качан өзүнө жардам бергенден кийин анан ата энеге жардам бериш керек да. Бул жактан сиздин катачыңыз ошол болот, ошондуктан сиздин акчаңыз чогулбай калып атат. Биринчи ден соолук керек бизге дейт. Ооба, мен окуп көп билим алат элем дейт. Эң биринчи өзүңүздөргө салыңыздар ошол акчаны. 5 жыл мурун мага ушундай кылып жаздырганда ошол кезде доход 6000 да 6500. 6500 сом бир айга. Жолдошум ал кезде как раз жумуштан чыгып калды, андан кийин операция болду. Ушинтип эле үйдө отуруп калды да. В общем, операциядан операция болуп иштей албай калды. Мен жалгыз иштеп калдым. Как раз кышын ноябрь айларында балдым беле. Ушундайда баргам жолдошум жаңы жумуштан чыгып келип, ал военный болуп иштечү, заставада карап алтан айыл иштечү, анан аяктан которулбай калып жумуштан чыгып келе берген. Экөөбүз жаңы үйлөнгөндө 2 ай вообще өзүнчө жашаганбыз. Эки жакта жашаганбыз экөөбүз жаңы үйлөнгөндө. Анан чыгып келе берген жумуштан. Мен боюмда болуп калгандан кийин өзүм бизнес ача албай жүрөм дейт. Эмнеге сиз бизнес ача албай жүрөсүз? Анткени сизде коркуу сезими бар. Ачсам банкрот болом деген деп ойлойсуз. И көбүнчөсү фокусту акчага коюп атасыз ошондуктан. Саламатсызбы, жакшы жыл келе кандайсыз? Эң биринчи тапкан акчаны мына могул жерге коюш керек. Мээге коюш керек. Так, кандай иш айтсам да кайын журтум каршы чыгат дейт. Сиз жоопкерчиликти азыр кайын журтуңузга илип коюп атасыз. Причем тут сиздин кайын журтуңуз? Сиз өзүңүз бизнес баштаган атасыз да. Кайын журтуңун биякта кандай тиешеси бар? Ошону айтыңызчы мага. Эң биринчи билимге салыш керек. Билим десе эле 5 жыл университетте, азыр 4 жыл болуп калды эме? 4 жыл университетте окуу эмес. Мен мына 5 жыл университетте окудум, андан кийин мага ушул керек экен деп магистратурага бардым. 3 жыл жүрдүм магистратурада. Кичинекей кызым менен ыйлатып, бакырып, өкүртүп бизди баары таанычу кызым ыйлай берчү же сабакка кире албайбы, ошентип жүрүп магистратураны деле бүттүм. Мага бир пайда алып келди, чынында алып келген жок. Чын айтайын, бирок 8 жыл окудум. 8 жыл окуандагы айлыгым мына 6500 болду. 8 жылдык эмгегиме мен 6500 акча таптым. Анан рахмат дедим. Мага бул нерсенин кереги жок экен дедим. Жакшы, буюрса кандайсыздар? Кереги жок экен дедим. Турмушум бузулуп кете жаздады, иш баштайм дейт. Сизде просто баланс болбой калган, үй бүлө менен бизнести бирдей алып кете албай калгансыз ошондуктан. Анан колдоо болгон эмес. Азыр кеңеш боюнча дагы айтам, мен оюм бөлүнүп кетти. И элестетиңиздер 6500 доход, анан ошондо айтты да, вот канча сом, канча миң сом сиздерге бир айга жетиштү болот эле депчи. Анан мен көп адамдан сабак алгам. Жок, 5 жылдыкта только диплом жактайт, анан магистратурада эмне эле диссертация беле эмне балекет жактайт ушулса. Унутуп калдым уже. Чын эле. Бүткөнүмө 2 жыл болду. Унутуп калдым чынында эле ушулса. 2 диплом тең үйдө. Сандыкта дебейт, но коробканын түбүндө жатат. Кайсы экенин билбейм. 30000 деп жазгам мен ошондо. Ошондо мага 30000 аябай мындай чоң акча көрүнгөн да. 30000 алсам мондай бөлүштүрсөм мага жетет экен дегем да. Вот 30000 мага спокойно жашайт экенмин дегем. 5 жыл мурун ошентип ойлочумун. 5 жыл мурунку менин оюм. Андан кийинки тапшырма мындай болду. Силерге да ошо тапшырманы берейин. Азыр негизи сиз бай эл адамсыз да, сизде бардыгы бар. Мен азыр ден соолук жөнүндө, сиз жөнүндө, үй бүлө же болбосо бала бакырыңыз бар, ошон үчүн байсыз деген жокмун. Анткени сиздин үйүңүздө же болбосо үйүңүз болсо квартираңызда оокатыңыз толтура. Идиш аягыңыз толтура. Колуңузда телефонуңуз, крутой телефон көтөрөсүз. Плазменный телевизор көрөсүз. Спальный гарнитур деген бар. Идиш аягыңыз эми жайнап жатат. Коноктор келгенде эле чыгат, а так чаң басып жата берет. Барбы ошондой? Ошондойбу баарыңыздарда? Баардыгы кенин, идиш аяк, вот үйдө бытовой техника сиздерде толтура. Полуавтомат, автомат. Бүт ошондой нерсеңиз өтө көп. Чынында. Туурабы? Күндө ушундай прямой эфирге чыгыш үчүн мага күч керек да, энергия керек. Түз эфирге өтө көп энергияны алат.
азыр мен мисалы 60 адам көрүп отурат, 62 адам ошончо адамдын энергиясы, ошончо адам мен көргөнгө мен ошончо энергиям кетет да, сүйлөгөнгө дагы. Эй, көрүнүстөрбү? Баары бар. Бар, мына бар, бардыгында бар. Ошонун бардыгы эми сизге акча алып келип атабы? Ошону айтыңызчы мага. Сиз ошонун баарын сатып алдыңыз. Ошол сизге акча алып келип атабы? Ошол телевизор, ошол там газ плитаңыз, спальный гарнитуруңуз. Ошол элементарный колуңузда кармап турган телефонуңуз акча алып келеби сизге? Жок дейт. Вот вот в чём дело. Биз эмне кылат экенбиз? Акча алып келбей турган нерсеге салат экенбиз акчанын баарын. Алып келбейт, конечно, эч нерсе алып келбейт. Үйдө окуаттар только өзүгө колдонуш үчүн эле, бирок ал эч качан акча алып келбейт. Жок, жок, мына барыңыз көрүнүстөр, акча алып келбейт. Даже канча крутой, аябай навороченный iPhone 11-чи, 12-чи көтөрсөңүз дагы, жок, антип айткан жокмун, азыр түшүндүрөм силерге. Эй, телефон кайра акчаны ала дейт. Оо, эмнеси салыш керек, интернет кошуш керек. iPhone 11, 12 көтөрсөңүз дагы, бирок ошол телефондон акча тапканды билбесеңиз, ал телефондун пайдасы эмне? Ал телефондун пайдасы эмне силерге? Ал убактыңызды алат, акчаңызды алат. Ай сайын, э? Же болсо жума сайын. И плюс еще ошону сатып алган акчаңыз, элестетиңиздер. Эгерде ошого телефондон акча тапканын билбесеңиз, эгерде үйдөн ошол каструль, маструль, бар нерселерди айталы, ошондон тамак жасап, например, же сатпасаңыз, сизге эч кандай пайда алып келбейт. Иш көрсөм алгым келе берет дейт. Айымдарда бул нерсе бар, мен апамда идишти аябай көп чогултчу, азыр чогултпай калды. Үйдө 2 комнатный вагон бар, ичинин баары эле идиш аяк, чын айтайын. Азыр чогултпай калдым, мурун аябай чогултчу. Эми мага эмне, мага карап деп коюп отурам. Идиш чогултсан, идиш келген сайын мага ташып келе берчү да апамчы. Сен тигинин жок экен, мунун жок экен деп үйдө окуаттарым бар, мен апам алып берген да. Чын-чында келгенде мен көп албайт элем. Пайдалуу бар акчалар дугасына саттарды дейт. Ооба, менин өзүм курсум бар, мына 10-чу ноябрда башталып турса. Так, биринчи, экинчи марафонду толугу менен көрүңүз. Сага рахмат. Курсунан кийин бюджетим өстү, личный счетум кудайга шүгүр. Мурда деле ушундай эле айлык алып эч нерсе жеткизе албачумун, азыр мини миллионер болуп кеттим дейт. Супер вообще, перзатчы. Перзатчы акыркы менин курсума катышкан. Ал кезде аудио форматта болчу, WhatsApp'тан аудио болуп өтчүмүн сабактарды. Мына көрүңүздөрбү? Мектепте мугалим болуп иштейт, бирок мини миллионер болуп туруп көрүңүздөрбү? Айлык менен, мектептеги айлык менен айылда жашап эле. То есть бардыгы мына могул жерде. Эми мен силерге эмне деп айтам? Акчага биз кул болбой, акча бизге кул болгудай кылып бир жумуш башташ керек дейт. Жок, кул деген сөз это само по себе неправильно, да? Акча бул инструмент болуш керек сизге. Сиз акчанын артынан кубалабай, акча табыш керек, тимиш керек, минтиш керек дебей, акча бул сиздин максаттарга жеткирүүчү, сизди каалаган жашоого жеткирүүчү инструмент болуш керек. Мисалы, тамак жасаганда деле суюк тамакты сиз кастрюльга жасайсыз. Эгерде мындай кургак тамак баса турган болсо, сковородкага жасайсыз, туурабы? Сковородкага суюк тамак жасабайсыз, ошондой эле кеп да, бул бир гана инструмент болуш керек. Ошо сиздин максатка жеткидеги инструмент болуш керек. Бирок акчаны эч качан главный максатка койбоңуздар, антсеңиздер вообще жетпейсиздер. Мен айына 10 акча табышым керек, 10 миллион тинишим керек дей берсеңиздер вообще жетпейсиздер. Потому что менде деле ошол нерсе болгон. Акчанын аркасынан канча кубала берген сайын акча сиздерден ошончо кача берет. Акчанын аркасында ошол келген акчага сиз эмнени аласыз? Ошол целди көрүшүңүздөр керек. Ошол келген акчага конкретный ар жагында эмне турат? Баары ошо келген акча сиз бир нерсе сатып аласыз да, бир нерсе аласыз, бир жака саласыз. Вот ошо конкретный цель ошол болуш керек. Акча эмес, акчанын аркасындагы главный цель болуш керек. Сиз канчалык акча деген сайын акча сизден ошончолук кача берет. Бир нерсеге аябай мындай фокус коюлсаңар ошончо кача берет да ошол нерсечи. Аффирмация айтыш керек, ооба. Так, эми мен силерде тигини албаганы муну албагыла деп айтпаймын. Мен силерге мындай айтамын да, акчаны туура бөлүштүргүлө. Акчаны кантип тапса болот? Баарыңыздар эле иштегенсиздер же иштейсиздер, э? Акча өзү келиш үчүн эмне кылсам болот дейт. Акча алма быш оозума түш деп келбейт чынында. Акчаны табыш үчүн мээнет кылыш керек. Мен деле ошентип отургам көпчүлүк учурда, эми мындай эле аз визуализация кылсам, аффирмация айтсам, анан позитивно жүрсөм ага акча келет депчи. Анан ойлонор ичимде эмнеге мен
Bayıl aytam деп чи оказывается эмне кылыш керек экен да ошону түшүнгөндөн кийин көп миллионерлерди мындай ийгиликке жеткен адамдарды угуп отурсаң иштеш керек иштеш керек иштеш керек дейт да мен монтип иштечүмүн монтип кыйналып жүрүп көтөрүлгөм десе эле карай берип эмнеге кыйналбай көтөрүлсө болбойбу деп ойлоно берчүмүн да на самом деле иштеш керек бирок ошол эле учурда өзүңүздүн көңүлүңүзгө жаккан иште иштеш керек ар бир адамдын бул жашоого келген өзүнүн миссиясы болот ар бир адам өзү бул жашоого миссия менен келет бирөөнүн миссиясы адамдардын өмүрүн сактоо врач бирөөнүн миссиясы мугалимдик сабатсыздыкты жоюу дагы бирөөнүн миссиясы мисалы менин миссиям мисалы айымдарга жардам берүү өзүнүн жолун таап өзүн реализовать эткенге предназначениясын таап стресс депрессиядан чыгып өзүн сүйгөндү үйрөнүү ошол менин миссиям только аффирмация менен жок ийгиликке жетпейсиз мага ишенип коюңуз менде уже болгон ал нерсе менин күйөөм айына 16 000 табат бирок жетпейт эмне кылыш керек дейт өзүңүз аракет кылыңыз сиз да аракет кылыңыз акчаны туура бөлүштүрүңүз 5 балам бар да дейт бала баланы милдет кылып баланы эме кылбаңыз эже сиз жоопкерчиликти балага илбеңиз сиз баланы өзүңүз үчүн төрөдүңүз вот балам бар да ошон үчүн жетпейт деп да эмес акча акчанын берекеси болсо баардыгына жетет ишенип коюңуздар акчасынын берекеси жок болгон кезде бат эле жок болуп кетет ал жака бияка бат эле ордун таап кетет ар бир адамдын миссиясы бар да сиздер пока ошол миссияны таап анан ошол миссия менен ошол направленияда иштеп баштаганда биринчиден сиз ошондон рахат аласыз мына азыр айтып атышпайбы мен өзүмдүн кесибим мага жакпайт деп атпайбы ошол эле кеп да эгерде кесибиңиз өзүңгө жакпаса сиз ал жактан акча табасыз көп акча бирок эч кандай удовольствие болбойт да бул жактан результат эмес мен канча айда канча табат экенмин монча табышым керек эмес процесс аба эфирди сактайм процесстен удовольствие алыш керек процесстен рахат алыш керек ошо кылып аткан ишиңизден рахат алыш керек мен мисалы мен сиздерге азыр 3 күндөн бери эч кимден акча сурабай эле эфир өтүп атам бирок мен ошондон рахат алып атам мага ушул нерсе жагат прям с удовольствием өтөм да с удовольствием түшүндүрүп берем баардык суроолорго жооп берем кечөө мурдагы күнү биринчи күндөн кийин кечөө күн инстаграмда жаттым кечке эле личкаларга элдин баарына жооп берип бир күнү башка менен өттү бирок бир күнүм жөн эле куроп кетти деген жокмун мен ой ушунча айымга мен пайда алып келе алдым ушунча айымга бир аз да болсо бир нерсе кыла алдым деп ошого ыраазы болуп атам мен көрүңүздөрбү ар бир адамдын миссиясы ошол конечный цельде акча монча табыш керек эмес конечный цель кандайдыр бир пайда алып келүү ошо миссиядан өзүңүздөр рахат алуу прям с удовольствием процессте прям удовольствие алыш керек да ошо кылып аткан ишиңизден түшүнүп атасыздарбы ошондо сизге акча келет так китептер боюнча мен пост жазамын эртең так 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 берекелүү деген эми келген акчанын карап турсаңыздар бүгүн акча алып келесиз эртең уже жок да тиги буга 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 кетип калды кээ бир жакта болот ушундай акча кээ бир семьяларда болот аз эле акча табат бирок баардыгына жетет ити ана жетет биягына жетет бүт баардыгына жеткирет да аз эле акча бирок баардыгына жеткирет ошону берекелүү акча дейт так телефон артында сүйлөшүп жатам сиз менен дейт жылдыз эжекеңиз аман болуңуз дейт чоң рахмат сиз дагы көрүңүздөрбү качан сиз удовольствие алганда конечный цельде акча эмес ошонун ар жагындагы нерсеге койгондо сизге акча келет өзү анан акча табыш керек акча табыш керек акча жетпей атат акча жетпей атат деп эле фокусту акчага кое берсеңиз акча жетпейт акча жок дей берсеңиз ошондой боло берет боло берет ыраазы болуңуз шүгүр келтириңиз үйдө отурсаңыз дагы ачка эмессиз ошого шүгүр келтириңиз сиздей жашоодо жашагысы келген адам канча сиздей жашоодо жашагысы келген азыр сиздин жашооңуз кимдир бирөөнүн мечтасы кыялы кимдир бирөө сиздей жашагысы келет ошондуктан ыраазы болуңуздар кимдир бирөө сиздей болуп акча тапкысы келет мына үйдө отурган айымдар акча таппайбыз деп атат а кимдир бирөө 30 000 40 000 табам ошо жетпейт деп атат көрүңүздөрбү кээ бир ошол айымдардын кыялы ошол 30 000 40 000 табуу болуп атат сиздин жашооңузда жашоо болуп атат көрүңүздөрбү ошондуктан шүгүр келтириңиздер баардык нерсеге туура айтасыз эже менин да көз карашым кадимкидей өзгөрдү бүгүн жасап аткан жумушумду ойлонуп кетип атып кайра сиздин айткан сөздөрүңүздү дейт китептер боюнча өзүн өзү өнүктүрүү китептер боюнча мен пост жазам туура айтасыз дейт көрүңүздөр шүгүр келтириңиздер кудайга шүгүр ушундай жашоодо жашап атасыздар азыр кирип инстаграм баракчага кирсеңиздер жардам сурап аткандар канча ден соолугу жок акчасы жетпейт ден соолугу жок болгондон кийин ал иштей албайт бирөөнөн зависимый да сиздер хотя бы балким жолдошуңуз бар хотя бы сиз самостоятельно бир нерсе кыласыз иштесеңиз болот а кээ бир адамдар бар мисалы айталы эми
онкология менен ооругандар, аларда уже шанс жок, аларда уже канча жашайт, анан бир унай өлөт, алар иштей да албайт, эч нерсе кыла албайт. Цирроз менен ооругандар тоже самое, төшөктө жатат, эмне кыла алат, эч нерсе кыла албайт. Алы жок, күчү жок, жетпейт ошол нерсегечи. И ошондуктан акча тапканды дагы үйрөнүш керек. Эми бөлүштүрүү боюнча эмес, силерге кыскача айта кетейин, акчаны кантип бөлүштүрүш керек. Башында бул кыйын болот, анткени итта кетат, жетпей калган акчаны кайка жеткирем дейсиздер. Яй деньги деген китепти окуңуздар, сөзсүз түрдө. Мен ошол китептен кийин акчага болгон мамилемди өзгөрткөнмүн. Тренингке катышып, турмушум бузулайын дегенде сактап калгам дейт. Өтө сонун. Тренингдерге постоянно катышыңыздар. Бул как өзүн өзү өнүктүрүү тренингдер, бул как эме сыяктуу эле да, организмге, адамга как тамак сыяктуу эле керек да, аба сыяктуу эле керек. Анткени биз бат эле бир нерсени унутуп калабыз, пендебиз. Бир жакшы нерсе болуп кетсе жаман нерсени бат эле унутуп калабыз. Же жакшы нерсени жаман нерсе болуп кетсе бат эле унутуп калабыз да. Бат эле оомабыз да, бияка деле бияка деле болуп кете беребиз. Ошондуктан постоянно өзүңүздөрдүн үстүңөрдө иштеңиздер. Эгерде сиз жанагы өзүңүздөр жазган суммага жетем десеңиздер, пока өзүңүздөрдүн үстүндө иштеп, өзүңүзгө вложение кылмайынча сиз ал акчага жетпейсиз. Жеткен күндө дагы күч менен жетесиз и ал акчаңыз бат эле жок болуп кетет. Берекеси болбойт ал акчанын. Ал акчаны тапканда сиз удовольствие албайсыз. Эч кандай удовольствие болбойт сизде ал акчаны тапканда. Бизден ким келет көп дейт. Менин курсума катышыңыз. Мына 10 ноябрда башталып атат. Өтө сонун маалыматтарды беремин. Так, рахмат сизге. Сизге майкты иши салып калдым дейт. Сизге да рахмат. Главное делать дела с хорошим намерением. Ооба, ниет түз болуш керек. Мындайча айткан да. Яй деньги. Мен жана акча. Сайынмурат Давлатов. Кыргызчасы деле бар. Жакшы, буюрса кандай стилиз. Так, яй деньги. Кандай тренингдер? Мына менин тренингим 10:00 башталат. Ооба, тренинг кыргыз тилинде болот. Мен орус тилинде деле өтпөймүн. Кыргызча менин сторисме кирсеңиз, бүгүн китеп дүкөнгө бардым дагы атайын кыргызча өтө көп китептерди сториске тартып келдим. Мына китептин баары ошол жакта китеп дүкөндө. Ооба, чачым сонун болуп өсүп калды. Пасенин жазып видеолабасы лысый дейт. Демек мени марттан бери көрүлө экенсиз да. Ким билчү эле мен чачымды налыс алдырып салгам жазында, март айында. Марттын канчасы экендигин унутуп калдым, бир 24-25-терде карантин башталгандан кийин, 3-4 күндөн кийин налыс алдырып салгам. Ошондуктан менин чачым азыр еще өсүп калган дагысы бул. Ооба, богатый папа, бедный папа вообще сонун китеп. Аяктан даана четко ясно көрсөтүп берет да. Эмне үчүн бул адам бай, эмне үчүн бул адам кедей. Четко, ясно, конкретно көрсөтүп берет. Тренинг 2000 сом турат. Плюс менин автордук күндөлүгүм белеке. VIP тариф 5000 сом турат. Ал жакта дагы белектери бар. Ал жакта тет-тет видео звонок менен сүйлөшөбүз. Бир жума да, бир жолу. То есть 4 созвон болот. Мен дейт, көпчүлүгүңүздөр эле эсиңизде да бар экен да, мен лысый болуп жүргөнүм. Азыр да чачым өстүрүп атам. Жаз айында, марттын аяктарында мен чачымды налыс алдырып салганмын, действительно. Ошондон баштап таанығам сизди дейт. Айнур Тусунбаева катышып жүргөм, сизди эми көрдүм дейт. Ал экенин билбейт экенмин. Мага аккаунтун жөнөтпөңүзчү, көрүп көрөйүн. Акчаны бөлүштүрүү боюнча эми айта кетейин кыскача. Так, түшкөн любой доходтон 50%ын кана коротосуздар. Только 50%ын коротосуздар. И не важно, жетет, жетпейт, ошону жеткиришиңиздер керек болот. Ошону жеткиришиңиздер керек. Башында сложно болот. Аябай кыйын болот башында. Азыр эмне себептин алдыргам тоже айтып берем. Башында кыйын болот ошол 50% жеткириш. Но 50% жетпейт атта, менде 100% акчам барын коротушум керек да, и то тапкан акчам толугу менен жетпесе кантип мен 50%ын коротом деп айтасыздар. Но ошол акчаны таап аткан сизсиз, демек акчага сиз жоопкерчиликтүүсүз. Эгерде 50% жетпесе, значит көбүрөөк табыңыз. Мына сизге мотивация. Сизге мотивация. Акчанын 50%ын гана колотобуз, 50%ын өзүнчө чогултабыз. Ал эмнеге кетет? 100% акчадан сразу мисалы, давайте минимальный сумманы 10 000 алалы. Мына 10 000 дейли, айлык 10 000 сиздики. 10 000 табасыз. Анын демек сиз айына 5 000 гана корот аласыз. Азыр тренинг боюнча айтып берем. Сиз ошол акчанын 5 000 гана корот аласыз. 5 000 эмне кыласыз? 5 000. Эми мындай бизде жаңы эле айтып аткан нерселерди азыр мен сиздерге жаңы айтып аткан нерселерди айтып берем. Чачым жөнүндө дагы айтып берем. Азыр
сам себе финансист, это Анастасия Тарасова тоже. На өзің сұрғыдағы жаза алыңыздар, скрин қылыңыздар, сам себе финансист тоже оқыңыздар. Мен де оқушым керек екен, мен де скрин қылайын. Так. Не қыласыздар? 10%-ын чоң покупка, бізде чоң покупкалар бар. Алайын деп ала алмай жүрген. Ошол эле машина, ошол эле үй. Э? Акча боюнча эмнеге жетиштим тоже айтып берем, азыр результаттарымды айтып берем. 10% мына сразу эле чоң акча тапсам үй алмакмын, рассрочка ипотека деп атпайсыздарбы? Мына ар бир айда 10%-ын ошого бөлөсүз. 10%-ын вообще тийбейсиз. Я и деньги деген китеп токусаңыздар, менден акча түшүнөсүздөр, сразу түшүнөсүздөр, эмне үчүн тийбеш керек. 10% акчаны вообще тийбейсиздер, ал сиздин келечегиңизге болгон вложениеңиз болот. Эгерде сиз кандайдыр бир себептер менен жумуштан чыгып калып, иштебей үйдө отуруп калсаңыздар, ачка каласыздар, туурабы? Квартирага төлөш керек болот, тыйын муну, эч нерсе ала албай каласыздар. Чтобы ошондой финансовый безопасность болуш керек да, финансовый подушка деп коебуз биринчи. Финансовый подушка болуш үчүн сиз ошону чогултасыз. 10% ошол жака кетет, экөөнү тең банкка салыңыздар, үйдө турса аны бат эле куротуп коесуздар ал акчаны. Андан кийин 10% развлечение. Но развлечение, мисалы кээде той топурга барыңыз келет, вот той топурга вот ошол развлечениеден аласыз. Развлеченияга кирет да, мисалы тиги буга кафе, ресторан, ошол нерсенин баары. Бирок эгерде карызыңыз бар болсо, развлеченияны унтулгонуз. Развлечение пока сизге кирээ жок анда. Андан кийинки 10% обучение. Постоянно өзүңүздүн обученияңызга акча салыңыз. Мен ошо 10% обученияга чогултуп отуруп эле көп курстарга катыштым. Могу карантин учурунда өтө көп курсга катыштым. Обученияга 10%-ын алып коюп, кичинекей суммадан болот эле, чогулганда бүтө эле чогулуп калат. Билинбей эле чогулуп калат. И андан кийинки 10%-ын кайрымдуулук. Сиз пока бермейинче сизге келбейт. Сиз пока ондай берешен болбойунча колуңуз ачык болуп бирөөнү бермейинче келбейт сизге эч нерсе. Сиз канчалык берсеңиз, сизге ошондон 10 эсе көп кайтып келет. 10 эселеп, 100 эселеп кайтып келет ошол нерсе. Кайрымдуулук кылыңыздар. Мен мурун айтчумун да, өзүм акчага муктаж болуп атсам, өзүм акчам жетпей атса, өзүм балдарыма операция жасатып атсам, ошого акча чогултуп атсам, анан мен кимге кайрымдуулук кыла алам? Өзүм эгерде ошого муктаж болуп атсам дечимин да. Андан кийин мен байкем бар, ошо байкем айтты да, ошол кайрымдуулуктан келген акчадан дагы кайрымдуулук кылса болот деп мен ойлочум деп. Ал кайрымдуулукка келип аткандан кийин мен аны корото албайм, акым жок, только вот по назначению да операциясын эле төлөй алам деп ойлочумун. Анан ошо байкем айтты да, ошо кайрымдуулуктан келген акчаны кайрымдуулукка коротсоң, андан сого өтө көп болот деди да, андан да көп болот деди. Ошондон кийин мен ошол 10%-ты азыр хоть тек бияма жетпейтсе дагы, эмне болуп атса дагы, бияна тартып бияна жеткире албай атсам дагы, мен 10% кайрымдуулукка берем. Эгерде мен кайрымдуулукка бербей калсам, расходторун бөлүштүрбөсөм, все, кирген акчам чыкпай калат, эч нерсеме жетпей калат. Мен качан кайрымдуулукка акча берсем, акча кээде кийим кече, но колдон келишинче именно органдарга, муктаждарга прям колуна бергенге аракет кылам максимально. Мурун азыр инстаграмдан чыгат эмеспи жардам керек деп, ошондой эле которуп койчумун, же болбосо ош базардан бир топко чейин туруп калса ошолорго салып койчумун. Азыр болсо уже конкретный жардам бере турган адамдарым бар, ошолорго уже мындай адресине жардам берип калдым да, өзүм билген, өзүм тааныган адамдарга берип калдым адресине жардамды, ушинтип берип калдым. И эртеси эле ошол келет да мага. Бүгүн мисалы 10% эми 10 000 сомдон 1000 сомун дейин, 1000 сом мен кайрымдуулукка берсем, эртеси мага 10 000, 20 000 болуп кайра кайтып келет да. Бияна келе берет, само по себе эле келе берет. То есть жашоо бул бумеранг да. Бумеранг эмне болот? Айланып кеткен нерсе айланып кайра өзүңүзгө келет. Любой нерсе кайра айланып өзүңүзгө келет. Жаман нерсе кылыңызбы, айланып кайра өзүңүзгө келет. Жакшы нерсе кылыңызбы, айланып кайра өзүңүзгө келет. Но притом бумерангтын эмнеси, кандай бир фишкасы бар, ал кайра 10 эсе кайтып келет да. Сиз бир жамандык кылып койдуңузбу, кичинекей эле сизге ошол 10 эсе болуп кайтып келет. Жакшы кичинекей иш кылдыңызбы, 10 эсе болуп кайтып келет, түшүнүп атасыздарбы? Это жашоо бул бумеранг деп коет да. Эч ким айтпай чогултуш керек, жолдошуңа да айтпай кет. Эми андай ситуациялар болот ого, когда эч ким айтпай чогулткан, өзүнчө банктан счет ачып коюп чогултуңуздар. Семейный өзүнчө счет болуш керек, анан өзүңөрдө да счет болуш керек, ал сөзсүз түрдө кошулам ал жагынан, потому что жашоодо баардыгы болот. Эми өзүңүз финансовый жактан эмнеге жеттиңиз дейт. Кеңестер мен айта кетейин, мен карантин учурунда бир эмес 4 курска катыштым.
Бирөөсү Мамовчими, Асхат Абжановдун курсу. Ал кезде 3,5 000 болчу, 3,5 000 качкам скидка менен. Потом Асель Сыдыкова. Асель Сыдыкова именно Кыргызстандагы номер 1 коуч, тренер, мотиватор. Так. Азыр Асель Сыдыкованын курстары 300 доллар турат. Ошол кезде доллар канчадан эле? 70'ten boş kere gelir, 21 000. Abuchenya. Ошол кезде дагы обучениега 5 000 сом салдым окшойт. Именно богатство боюнча, байлык боюнча, мышление боюнча. Анан дагы бир курска качкам, мас курска чыктым эле. В общем, бир айда мен 4 курска качкам ошол моментте. Ооба, акчаны салыш керек. Ал боюнча уже дальше. Ошол чогулуп аткан акчаны кайка кетиребиз? Мен аны уже подробно курста айтып беремин. Так 10% чоң покупка, 10% финансовая өзүңөр безопасность, финансовая подушкага салабыз. Бул өкөнү тийбейбиз да. Финансовая подушкага вообще тийбейбиз. Чоң покупканы чогулгандан кийин алсаңыздар, бекиги вообще тийбейсиздер. Кийинки 10% кайрымдуулук, 10% обучение, 10% развлечение. Бирок карызыңыз бар болсо, могу развлечениены регистрациядагы карызга төлөйсүз. Депозит ачыңыздар, ооба, сөзсүз түрдө депозит, потому что 10% алып келет. Самый минимальный это депозит башлат. А дальше уже акция, например, недвижимость, инвестиция, салган это уже более глобальный тема. Биринчи акчанын өзүн пайдаланганды үйрөнүп алалы, андан кийин дальше кетебиз да. Аны мен полностью курста айтып беремин. Акчаны каяка эмне кылып саласыздар. Толук маалымат уже основной курста беремин. Потому что акчаны мындай кылып бөлүштүрүш үчүн дагы психологический даяр болуш керек. Сиздер эмнеге азыр сиздин анчалык акчаңыз жок? Анткени сиз ал акчага даяр эмессиз. Эмне үчүн сиз өзүңүз каалаган сумманы таппай жатасыз? Анткени сиз даяр эмессиз ал акчага. Сиз качан ошол акчага даяр болгондо ал акча сизге келет. Өзү эле келет. Эгер сакталат ооба, ар кайсы источниктен келет. Анан дагы бир важный нерсе, бир гана бир источникти карабаңыздар. Бир эле источник дохода эч качан карабаңыздар. Источник дохода бир нече болуш керек. Бирөөсү жалып калса экинчиси, анысы баңгырып калса үчүнчүсү. То есть риск бар да любой жактан. Эгер де сиз только жумушта бир жумушта иштесеңиз, анан ооруп калып же бирдеме болуп калып жумушка чыкпай калсаңыз акча жок кала турган болсо болбойт андай. Ошондуктан 2-3 источник дохода болуш керек. Самый главный пассивный доход болуш керек. Эми ал боюнча азыр сиздерге пока толук маалымат бергенде баары түшүнбөй каласыздар, өтө көп информация болуп кетет. Аны мен толугу менен курста прям подробно чайнап айтып беремин. Так, мен боюнча акчамды обученияга саламын, аны айттым э. Ооба, эфирди сактап коем. Андан кийин результат. Андан кийин азыр мен сторисимде көрсөңүздөр, бүгүн канча долларды көрсөттүм мен. Көпчүлүгүңүздө таптыңыздар. Канча долларды көрүп алдыңыздар стористен. Буну мен бүгүн күндөлүктүн экинчи часына төлөп келдим. Экинчи бөлүгү ал акчанын. Өткөндө 500 доллар төлөп келгем, бүгүн 900 доллар төлөп келдим. Баш аягы 1400 доллар болду. Эми ошону эсептей бериңиз. Азыр 80 доллар 83-70 болуп атат. Ошол канча акча болот? Вложение күндөлүккө салып атамын. Андан кийин дагы күндөлүк чыккандан кийин еще 3-чү часты берем, дагы ошол сумманы берем. Курс 20 сабак, 1 ай болот, 20 сабак понедельниктен пятницага чейин. Понедельниктен пятницага чейин болот. Андан кийин ошол эле күндөлүктүн орусча вариантын чыгарам, кайра эле ошол вложение болот. Мен результатым ошо болду. Биринчиси, экинчиси 4 ай мурун мен 5 000 сомдук квартирада турчубуз. 4 жылдан бери экөөбүз, жолдошум экөөбүз үйлөнүп, анан балалуу болгондон бери эле, кызым төрөлгөндөн бери квартирабызга кичинекей терезеси жок квартирада турчубуз. Бир эле кичинекей комната, анан коридор, прихожкасы бар болчу да, терезеси жок, капкараңгы комната болчу. 3 киши кирсе уже мындай көчөгө айланбай калат да, прямом смысле чынында эле ошондой болчу. Ошол жакта 1 жыл жашап, бала төрөлгөндөн кийин бешик батпай калды үйгө. Бешик, коляска батпай калды. Элестетиңиздер, же бешигим батпайт, же коляскам батпайт, үйгө батпайт. Киргизейин десем, коридорум батпайт даже. Анан квартирага көчүп кеткенбиз, көчкөндө дагы шаардын чекесине көчкөнбүз. Анан ал жакта мындай эле да, өзү хозяин жашайт. Анан ар жагында еще 4 квартира бар да. Анан ошол квартиранын баардыгына көчүп, акырында бир эле квартирасына кирген жокпуз, 3 квартирасына чейин жашап чыктык. Ооба, эфир сакталат, 4 жыл ичинде, 2 жылда. Андан кийин хозяиндер өздөрү шаарга көчүп кетти. Анан биз ошолордун үйүнө көчүп келдик. Ал жака 5 000 төлөп жашачубуз. 2 жылдай жашадык ошол квартирада. 5 000 төлөчүбүз. Андан кийин август айында мен шаарга келдим. Августтун баштарында шаарга келип квартира издеп баштадык. Жок, биз башка жака көчөлү, бул жака батпай калдык. Балдар чоңоюп атат. Шаардын чекеси, тем более карантинде аябай кыйналдык. Шаарга вообще чыга албай, жок чыкмай жок.
Özünç эле айылда, дача семерка, достук деген айылда турчубуз да, айыл ал. Чындыгында эле айыл. Ошол жакта жашачубуз. Аябай хозяиндер жакчу бизге, хозяиндер аябай жакшы адамдар болчу анан. И бияктын хозяин жакшы анан тем более биз балдарыбызды улам операцияга алып барып алып келип атсак да биз бирге кеткенде 2 айга кетебиз. Алып барып алып келип атсак, бияктан безопасно, эч ким келбейт, кошуна колуң бар, чыксаң эле кошуна колуңдорун бар, алар менен сүйлөшөсүң. В общем, зона комфорта да мындай айткандачы жүрө берчүбүз да. Анан шаарга бир эле автобус барып келет, жети автобус менен барып келебиз. Маршрутка дальше айылдарга кетет, ошо менен барып келебиз. Бүттү же попутка тосуп кетебиз. В общем, ушундай да. Кечинде калсак такси менен келебиз. Блог тоже я рассказываю уже на курсе, потому что здесь я не успею просто-напросто рассказать полностью. И ошентип жашачубуз, анан карантин учурунда, карантин болгондо биз жака блокпост коюп койду, потому что шаардын чекесинде турабыз да, биз аэропорт жака кетип барган жакта турабыз да. Блокпост коюп койду, анан андан өтө албайсың, же машина өтпөйт, попутка тоссоң албайт. Жолдошум эки жолу шаарга жүгүрүп келди. Туда обратно басып барган, аял жакка басып барган шаарга жетиш үчүн, Ош базарга жетиш үчүн эле 1 саат, жөө, бери басып келиш үчүн 1 саат, даже 1,5 саатпы, ушундай элестетиңиздер. Анан ошо карантинде аябай кыйналдык, потому что карантинде күндөлүк, карта желаний сатчумун да, анан шаарга чыгып салып үйгөн бир проблема болчу, потому что машина жок да. Анан аябай кыйналдык, жөө барып келип, жолдошум менен 1-2 жолу барып келди. Анан күздө көчмөк болдук. Ким менин сторисин постоянно көргөн болсо, мен апам менен болгон историяны билесиздер. Анан мен апам жаныма алып келем дедим, бирок мен бул квартирадан көчүшүм керек деп шаарды кыдырып квартира издеп баштадык. Башында 10,000 сомго карадык, 10,000 сомдук квартира табышыбыз керек деп. 10,000 сомдук квартира жакпай койду, жер там издедик да, кенен 3 комнаттан жогору деп. Анан квартиралар вообще жакпай койду мага. Мен жаңы квартира, ремонту бар, жакшы квартирага көчкүм келди да. 15,000 сомго издедик андан кийин. Күйөөмдү же көндүрүп баштадым, мен давай 15,000 сомдук квартира табабыз, давай, давай депчи. Анан эй, кантип төлөйбүз анда, котей төлөйбүз, давай, давай деп коем. 15,000 сомдукка 2 комнаталар чыкты. Бирок 2 комнатный бизге не вариант болчу, потому что спальнида биз жашасак, залда кайынсиңдим менен апам жашаса, бытырап калабыз да кирип чыккандачы. Карта желаний деген сиз кыялданган нерселердин сүрөттөрүн чаптаган да, карта желаний дейт. Чын эле батпай калабыз да, мисалы залга силер жатасыңар, анан залда апам менен кайынсиңдим болсо, биз спальнида. Анан кирип чыкканда алар уктап атса, эс алып атса, тынчыналып калабыз, тем более кичинекей балдар бар деп ойлоно анан давай 3 комнатный издейбиз дедим жолдошума. Күндө квартира издеп, биз 1,000,000 ашык квартира издегенбиз жайында, жөө басып, тиякты кыдырып, биякты кыдырып, жердин баарын тытып, агентствага барып, в общем лалафон тытып, акыр аягы 15,000 20,000 көтөрүлдүк. Элестетиңиздер, мурун квартирага 5,000 жашачубуз, коммуналка жайдын күндөрү баары где то 500-1,000 сомдун тегерегинде төлөчүбүз, кыштын күнү отун көмүр алып келип жакчубуз да, 5,000 сом. Анан алтырып 20,000 сомдук квартирага чыгам деп атам, мен нормамды получается 3 эсе көтөрүп атам да. Анан квартира издеп баштадык. Ал эми бирге могу квартирага келгенибизде мурун балдар жашайт экен. Балдар жашаганда дагы эме болуптур да, алар карантинде кетип калып, ошончо эч ким жашай эле экен. Анан бияктын эми беспорядогун айтпай эле койгонсуздар да, эми шумдук, эми дубалга эмес ватманга чаптайсың. Үйдүн эмеси шумдук, беспорядок шумдук. Эркек балдар кандай жашайт, тем более 5 бала жашачу экен. 5 бала жашачу экен биздин алдыбызда. Эми ар бир комнатага кирсеңиз вообще да вообще невозможно. Бирок квартира с ремонтом, болгондо да кымбат ремонт, и мага сразу жакты да, 3 комната. Кенен спальнийинде өзүнчө балкону бар, кошулган залында өзүнчө балкону бар. И мен деле оокатты жийип коюптурмун да, билинбей элечи, тиги эле оокат, бул оокат болуп жийип коюптурмун. Мен кичинекей квартира күтсөм батпай калчудай болтом да. Тияктан айлам, тиги квартирабыздан көчүп айланбай калгам да. Хозяиндарында мебели бар болчу, анан өзүбүздүкү дагы, эми баары бир эле элементарный эле стөл, стул, там подставка, телевизор, ушинтип эле көбөйүп кетет да биздикичи, билесиздер го. И ошентип 3 комнатный квартирага 20,000 деди. 20,000 18 чөбүз, карантин болгон үчүн азыр эл эми жаңы карантинден чыгып өзүнө келе атат деп 18 түштү. Башка квартиранын баарын шаардын прям центрга чыккым келчү, мен центрдин баарын кыдырып чыктым, бүт жагын кыдырып чыктык жолдошум экөөбүз. Бирок 20,000 23,000 деген квартиралар кичине тарыраак экен, мындай залы, залында анан эмесинде балкондору жок, кухнясы аябай кичинекей экен, эки киши кирсе батпай калат экен. Илгерки хрущевкалар аябай тарыраак экен да, бул кичине более менее кененирээк. Анан еще квартиралар эски экен, без ремонта. Бирге барсаң аябай эски, прям ичинде ушунчалык эски, настолько советский союзда калган шванер,
дивандар кышайып калган, матрастар болбой калган, в общем шумдук да. Эми центрде көрсө көбүнчөсү индустар жашап жүргөн да. 350 долларга сыймайт деп жашап жүргөн ошондой квартираларда. И индустар жок, азыр карантин болуп квартира сдавать эткендер өтө көп экен. Бир үйгө кирсең таракан. Квартираларда самый главный проблема ушу таракан да. Так, да, мы тоже раньше жили в зоне комфорта, платили за комнату 27 тысяч в Москве, жили с чужими, тоже доставляли удовольствие друг другу. Потом сняли одну комнату, квартиру за 27, оказывается, можно жить тут, конечно. Ошон дошол каялдар аткарыла дейт, аткарыла тоо. Да, анан ошон төлөсөңүздөр 5000 сомдук квартираны алып туруп, биз 18000 сомдук квартирага кирдик. Биринчи эле айлык, биринчи айга акчабыз бар, анан башка акчабыз жок. Биринчи айга акчабыз бар болчу. Анан коммунальный услуга башында канча келди? Где-то 2000 келди окшойт. Отопление келди, эми бир 5000 чыгарып коюш керек. Ошондо где-то, эми грубо говоря, бир 25000 чыгарып деңиздер, ошондо 5000 25000 квартирага чыктым. Чыктык. 3-4 ай кетип атат. И ушул прям мен ошол ушундай квартирада, благоустроен квартирада жашасам дечимин да, турмушка чыккандан кийин. Андан мурун квартирасы 3000 төлөчүбүз, 3500 төлөчүбүз, андан кийинкиси максимально 5000 төлөгөнбүз. Самый максимальный 5000 28000 квартирага биз секирдик. И это еще не предел. Мен уже дагы уже элиткаларды көрүп баштадым. Анан жолдошум айтты да, давай андан көрө ипотека алабыз дагы, ипотеканы төлөп, ошол акчага эле төлөп жашай беребиз депчи. Недавно дагы ошол жөнүндө бир подписчицам менен спор болуп кеткен. Сен орундолгондо мен ипотека алып жашай бермекмин деген. Ипотеканын дагы өзүнүн жолдору бар. Анткени жолдошум официально иштебейт, мен официально иштебейм, экөөбүз тең официально иштебейбиз, бизге эч ким ипотека бербейт. Просто ипотека бербейт бизге. И тем более ипотеканы алган күндө дагы, мисалы 1 миллион, минимальный айтайын, 1 миллион азыр жертамане келет, айто шаар чекесинен келбесе келбейт. 1 миллион болсо, ага где-то үстүнө 600 миң кошуп берет экенсиз. В чём выгода? Ипотеканын анда выгодасы эмне да? Бүт изилдеп чыктык, карап чыктык, вообще жакпай койду бизге. Молодец, вы большая, если намерение хорошее, если сильно захотеть, то все получится, да, вы правы. Вот, ипотекага ошон үчүн алган жокпуз, биринчиден бизде эч кандай документ жок. Госжумуштарда иштеп, бизге ишине турган тааныш жок, потому что көз официально иштеп иштебейбиз. Баары эле таң калып иштеп, эки күн иш кыласың, үйдө эле жатасың, вроде дешет да. Вроде үйдө эле жатабыз, бирок иш кыла беребиз, бирок акча келе берет. Живем в потоке, да, мындайча айткандачы. Акча келе берет тияктан, бияктан, чыга берет. И мен жолдошума айттым да, квартира деген жер калды атпайбы десем, ой неге бирөөнүн үйүндө жашап дейт да. Азыр мен ушул нерсени түшүндүрүп айтам, азыр үйүң болсо дедим да, бир райондон үй аласың дагы, болду ошол жакта жашайсың өмүр бою депчи. Жок, үй сатып алып элек, биз азыр квартирадабыз бул жакта, жашайсың дедим да ошол жактачы. А квартирада болгондо атпаймынбы, любой момент каяка кааласаң көчүп кете бересиң деп атпаймынбы. Бишкектин кайсы бурчуна жашагың келсе любой жагына жашайсың, любой квартиранын баарын көрүп чыгасың, мындан да шикарный квартираларды көрөсүң деп атпаймынбы. Көрүңүздөрбү мышление да, бул жакта баардыгы ой жүгүртүүдөн. Ипотека алсам мен по любому я там переплачиваю, и плюс еще ал карыз болуп жүрө берет, жүрө берет, жүрө берет, там пока төлөгүчө еще бир 10 жыл өтүп кетет как минимум. А бул жактан болсо анан ошол үйдө жашайсың, анан ремонт кыласың, антесиң мынтесиң. А квартирадан болсо эмнеси жакшы, каалайсың башка жака чыгып кете бер, пожалуйста. Райондо тажадыңбы же башка сонун шаардын центринен район көрүп калдыңбы, ошол район жабып калдыбы, ошол жактан квартира таап көчүп кете бер, пожалуйста. Сени эч нерсе кармабайт, анткени сенин үйүң сен каякта болсоң ошол жакта. Ошондуктан квартира деген нерсеге мен азыр мындай прям моундай карманбай алган, мурун квартира алыш керек, алыш керек, алыш керек деп, азыр мен алыс атсам кое берип койгом. Калсам башка үйгө көчүп кете берем, мындан сонун үйгө көчүп кетем, мындан сонун райондо жашайм. Понимаете, о чем я? Менде ошол мүмкүнчүлүк бар. А үйү барлардын андай мүмкүнчүлүгү жок, алар ошол үйдө эле жашат, башка жака көчүп кете алышпайт. Кааласам бүгүн, кааласам эртең башка квартира табып кетип кала берем, мен башка райондо жашай берем, мага жаккан райондо. Жабып калдыбы, все, ошол жактан квартира таптым, көчүп кетем без проблем. Понимаете, это такой кайф. Ошон просто түшүнгөндүн өзү это прям вообще сонун да. Просто осознавать, азыр квартирада жашайм, но в любое время көчүп кетем, каалаган жагыма көчүп кетем деп ой менен жашаган өзү эле кандай дем күч берет да. Үй өзүңдү калат, ооба, но
Ал үйгө деле сиз по-любому вложение кыласыз. Үй алыш үчүн биринчи жашап көрүш керек. Ар кайсы ар кайсы жакта жашап көрүш керек. Сиз мындай састарына карап карап ойлонуп, эй ушул жерде жакшыраак экен деп көчүп барып алып, анан кийин эй жок мен бияка жашабайт болчумун, лучше таяктын үй алсам болмок экен. Бияктын садигі жакын болгон менен балдарым чоңоюп кетти, мектепке тез жака алып барышым керек, университетке бияка алып барышым керек деген баш ооруу жок. Көрүнүптүрбү? Өзүңдүн үйүнө жетпейт, конечно, мен көлдө үйүм бар, ошондуктан мен сарсана болбойм. Кудай буюрса табабыз үйдү деле. Ал проблема эмес, кудай буюрса болот. Адам барык нерсеге жетет, но чтобы өзүңдүн гнездоң болуш үчүн, өзүңдүн үйүң болуш үчүн өзүңө жаккан районду болуш керек. Прям кайфовать эткен район болуш керек. Андай районду табыш үчүн жашап көрүш керек. Жакта, биякта. Менин оюм ошол да, ошондуктан мен квартирада спокойно жашай берем. Мага жагат. Мага жагып атат мисалы. Башка эгерде жакшы район көрүп калсам, жакшы квартира көрүп калсам, конечно, түшүп кете берем. И качан өзүмдүн о вот это менин районум экен, ушакта жашасам болот экен, мага керек нерсенин баары бар экен дегенде мен ошол жактан үй алганга даяр болом дагы и соответственно уже үйгө фокусту коем. Азыр менин максатым бар, үй алам деген. Бирок эме эмес да. Прям аябай мондай зациклиться, мурун аябай мондай зациклиться бар болчу, үй алыш керек дегенчи. Бирок азыр андай жок да. Фокус анда эмес азыр. Цель бар андай, бирок алабыз буюрса. Бирок ала мизин мага аябай жагып атат. Ала мизин бир мага аябай жагып атат. Мактан эме тез жакын болгон эле болбосо, а так мага идеальный район да, ошол район аябай жагып атат. Өзүңө болгон болсо түш керек экен деп. Конечно, это и есть любовь к себе, өзүнө болгон сүйүү дейт. Буюрса бул жакта да калам, башка жак центрден да үй алам. Мен аз максатында где то 3-4 үй алуу да, кудай буюрса. Бери дегенде 4 үй алыш керек деген максатым бар азыр. И жерден алыш керек, и этажкадан алыш керек. Ушундай максаттарым бар, кудай буюрса. Айтпаймын, үй албаймын деп аламын, аны максатка коюп атам. Ниетте бар ал нерсе, демек ал нерсеге буюрса жетебиз. Менин кыялым Бишкектен үй алыш, кийин алып жатканда сизден сурашым керек экен, кайерден алайын деп дейт. Ал сиз Гүлипе же өзүңүздөн сураңыз. Же Гүлипа дейби, өзүңүздөн сураңыз. Как подскажет, да, сердце как подскажет. Айдана айыр именно эми Арчакан өзүңүзгө карайсыз да, эмнесине карап аласыз үйдү, эмнеси жакыныраак. Англис тили менен орус тили 990 сом менен уже могул эртең 5-нчи күнбү, эртең акыркы күн бүтүп атат уже. Курс бүтүп атат уже. Индивидуальный эле бар. Так, эми келиңиздер курс боюнча. Дагы бир саатан ашып кеттик, как обычно мен сүйлөгөнүм. Акча боюнча түшүндүңүздөр деп ойлоймун, э. Более глубоко уже курста разбирать этебиз. Акчага болгон установкалардын баарын жоюбуз. Кантип действие кылыш керек, эмне кылыш керек, например, даже если үй алган сиздин максатыңыз болсо, үй алыш үчүн кандай эмелерди коюш керек? Кандай шарттарды кылыш керек? Тепкичтен улам бир тепкич кантип чыгыш керек, ошонун бардыгын курста үйрөтөмүн, толук айтып беремин. Ошол нерсеге буюрса чогуу жетебиз. Алда менин максаттарым. Да, это вообще кайф, да? Ооба, мен англис тили мугалимин өзү. Мага да аябай жагып атат дейт. Молодец, Адина. Курс, өзүн өзү өнүктүрүү курсу 10 ноябрда башталат. Ютуб каналда түз эфирде болот. Именно ютубтан. WhatsApp группада өзүнчө группа ачамын WhatsAppка. Группага акчасын төлөп кошулгандарды ошол жака ссылкасын жөнөтөмүн. Кирип көрөсүздөр. Что эмнеси жакшы ютуб каналда. Ал жактан любой эфир сохранить этилет. Инстаграмдан кетип сакталбай калышы мүмкүн да. Ошондуктан любое время көрөсүздөр аны. Заданиялар бар, обязательно задание аткарасыздар. Эгерде сиз жөн эле угуп коюп эч нерсе кылбай койсоңуз эч кандай жыйынтык болбойт. Жок, Америка кетейин деген оюм жок. Кандай тема болор курста дейт. Эң биринчи биз точка А, азыр каякта турабыз, каяка жеткибиз келет, максатыбызды определить алабыз. Курстан кандай бир айда результат алгыбыз келет, ошону определим, максат коебуз, курска бир айга максат коебуз. Пока во время курса какой результат вы хотите? Ошко негизи жашайын деген эмес, эми кеде-кеде барып кетип турайын деген негизи ниетим бар. Андан кийин самооценка. Самооценка боюнча. Так, дальше.
личный границы кантип вот өзүздү коргой алабыз э тегилтентип койду болмойтуп койду деген сөздөн кантип коргой алабыз самооценканы ошолдукка кантип жол бербейбиз өзүбүздү кантип сүйөбүз акчаны кантип табабыз кандай жолдору бар эмне кылсак болот азыр сиз айтып аткандай блогерство үйдө отурган айымдар эмне кылып акча таба алат эгер де основной жумушуңуз болсо кантип дополнительный акча таба аласыз анын кандай жолдору бар кантип блогер болсо болот тоже бул дагы кирет өзүнчө бир акчага өзүнчө чоң бир тема болот бул психологический тема акчага сиздин кандай установкаларыңыз бар анын баарын мен курста айтып берем мен азыраак кантип акча тапса болот деген ал чоң тема бирок ал курстун аяк жагында болот эмнеге дегенде психологический ошол нерсеге даяр болуш керек биринчи бияктагы психология мээбизди ошол нерсеге даярдашыбыз керек оюбузду ошого даярдашыбыз керек качан биз ошол нерсеге даяр болгондо анан акча жөнүндө акча тапкан боюнча сиз ага аласыздар азыр сиз психологический ал нерсеге даяр эмессиздер сразу эле кантип акча тапса болот деген фокусту акчага коюп атат деген сөз мен силерге айттым акча эмес акчанын артында турган целди коюңуздар акчаны цель кылып көрбөңүздөр акча мына могул жерде турат ооба ошол келгенден кийин анан артында турган основной цель келет но биз ары жагындагы нерсени көрбөй эле могуяктагы акчаны көрүп калып эле акча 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 дей беребиз да чынында эле ошондой да менде деле ошондой болот кээде болуп кетет пенде болгондон кийин ар бир адамда болот андай но вовремя өзүмдү так стоп дейм дагы мен ошол акчага эмне алам деп ойлоном да сразучу андан кийин курс канча сом болот курс базовый тариф 2000 сом 2000 сомго сиз эмнени ала аласыз баш аягы 20 сабак аласыз күнүнө азыр мен бесплатный эфирде эле бир жарым саат отуруп атам күнүнө курста точно бир 2 саат отурам потому что бир сабакты мен бир теманы бир сабакта раскрывать этип беришим керек бизде 20 сабак болот 20 аябай наполненный толук темалар болот аягында техникалар болот азыр мен силерге мындай жөнөкөй тапшырмаларды берип атам ал жактан прям ошол жактан шолк мындай бар го по щелчку пальцев деп коет го светти өчүрүп күйгүз дегендей кнопка бар го ошондой сыяктуу эле болот да ошондой сыяктуу эле моякта ойлоруңузду мындай по щелчку эле өзгөртөбүз это возможно это реально жакшы сүйлөйт экенсиз сонун жакшы берип калдым сизге чоң рахмат батма просто могул жактан мээбиздеги ойлоруңузду жок акча жок акча жетпейт деген нерсени только просто эле по щелчку мынтип эле по щелчку пальцев ошол нерсе мээбиздеги установкаларды өзгөртөбүз ар бир сабактын акырында берем мен ошондой крутой вообще сонун техника бар и ошол вложение боюнча айта кетейин менин эң бир чоң вложением ушул мен эмнени сатып алганмын именно карманный психолог деген бизде мастер кит деген тренажер бар мастер кит 1 жыл 1 айга доступу менен обучениясы менен ошо тренажерлору менен 66 000 сом турат 66 000 сомго мен ошону сатып алганмын июнь айында андан бери 5 ай өттү 5 айдан бери менин результаттарым ушундай өзгөрүп атат мисалы мындай жөнөкөй эле майда чүйдө бир нерселер болсо мен бүгүн бир нерсени аябай мындай каалап койсом жаман нерсе болобу жакшы нерсе болобу не важно да бир нерсени ойлоп койсом ии муну алыш керек эле десем эртеси ошол нерсеге либо акча келип калат либо бирөө ошол жөнүндө сөз кылып калат могуякта моундай болот бирдеп либо бирөө көтөрүп келет ошол нерсеничи ооба фабрикте да иштеймин просто биз өзүбүздүн жашообузду башкара алабыз өзүбүздүн ойлорубузду контролдөй алабыз бирок аны жолун билбейбиз ошолорду үйрөтөмүн сиздерге командам бар айлыкка чыкканмын 19%ге чейин жеткенмин өзгөртө алабыз ошол нерсенин баардыгын адам кааласа баардык нерсеге жете алат любой нерсеге жете алат просто биз сабырыбыз жок да сабырыбыз жок сразу эле бизге үй бере кал машина бере кал чоң акчаны бере кал дейбиз а биз ал нерсеге даяр эмеспиз биз аны түшүнбөйбүз ошол нерсени түшүнбөстөн эле биз баардыгы сразу болсо дейбиз да сразу результат күтөбүз сабырыбыз жок өзүн иштеген өзүбүздүн үстүбүздөн иштегенди билбейбиз бизге акча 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 керек акча болсо тигин алам муну алам муну алам дейбиз а сизге эмнеге акча келбей атат демек сиз ошол акчага даяр эмессиз ошондуктан келбей атат ошонун баарын үйрөнөбүз и плюс еще менин автордук күндөлүгүм бар максатка карай бир кадам деген бүгүн дагы типографиядан чыкпай калды обложкасы калыптыр бүгүн сторизден көрсөттүм толтура турат 1000 штук бар 2000 сомдук тарифке катышкандар ошол күндөлүктү белек алышат каяка болсо дагы сиздерге салып жиберем каякта болсоңуз дагы любой жака салып жиберемин фабриктен канча акча аласыз дейт азыр мен команда куруп иштебей элемин ошондуктан айлыгым ал жакта кээде бар кээде жок 50 балл кээде жатпай коем балл жатпай калсам айлыгым деле жок да ар кандай бул бир күндөлүктү белек аласыз айттым андан кийин whatsappта аудио форматта баардык суроолоруңузга жооп берип турам
А уже менен бүт проблемасы түшүндүрүп бересиз, менде мондай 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 болот, эмне кылам? Эмеске все по полочкам, моуну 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 моу шарттарды кылас деп прям инструкциясын айтканда эле, мисалы тамак эмеде тамак сатып атканда эле, кээ бир тамакта рецепт менен жасайсыз го, же бир нерсени чогултуп атканда инструкция менен чогултпасаңыз түшүнбөй аласыз го, ошондой сыяктуу эле инструкциясын айтып берем да, ар бир ишти эмне кылсаңыз болот. Инстаграмдан акча тапканды үйрөтөм ооба, ал дагы бар, мындай менин видеолорум бар. Инстаграмдан акча табуунун дагы өтө көп жолдору бар, өтө өтө көп жолдору бар. Негизи эле акча табуу боюнча так, курсуңуз качан арзан же скидка болот дейт? Курсум мындан ары только көтөрүлөт, арзандабайт. Анткени улам сайын мен билимимди өстүрүп атам, улам сайын курстарга катышып атам, өзүмдүн нормамды көтөрүп атам, ошондуктан курсум арзандабайт, эми көтөрүлөт, только көтөрүлөт. Так, бул биринчиси э, обратный связь алып турасыз дедим. 2000 сом бул сиздин өзүңүздүн жашооңузга, өзгөрткөнүңүзгө бул өтө аз эле салым. Мен ушу айтып атам го, жазында 5 ай мурун өзүмдүн жашоомо эң чоң салым кошконум 66000 сом болгон. Өкүнөмбү азыр? Нет, өкүнбөйм, наоборот сүйүнөм. Ушуну рас эле алыптырмын, ушул менин жашоомду ушунча өзгөртүп атат деп ушуга ушунча сүйүнөм да, рас эле кылыптырмын дейм да ошонучу. Ошол 66000 рас эле салыптырмын дейм азыр. Өзүмдүн өнүгүүмө, өзүмдү өнүгүп өстүрүш үчүн ошол акчаны салгамын. Эми сиз ошондуктан 2000 сомду өзүңүздөн аябаңыз. Сиз өзүңүздөн аясаңыз, Кудай да сизден аяп коет. Сиз өзүңүздөн аясаңыз, жолдошуңуз да сизден аяйт. Аалам дагы сизден аяйт дагы, сизге эч нерсе бербейт. Ошондуктан эң биринчи өзүбүздөн аябайбыз. Аябайбыз дегенде именно билимиңизден аябайбыз өзүбүздүн. Билимиңизге салыңыздар акчаны. Экинчиси VIP тариф. VIP тариф 5 сом турат. Ал жактын белеги кандай? Анын белеги 5000 сомдун белеги карта желаний, айтып атам, карта желаний өзү 1000 сом турат да, 1000 сомдон сатам. Карта желаний плюс күндөлүк, күндөлүк 300 сом турат. 1300 сомдун белегин аласыз, же болбосо нумеролог. Нумеролог деген астропсихолог деп айтайын деген ким, сиздин туулган жылыңыз, датаңыз менен алып, кайсы жактан предназначениеңизди айтып берет, кайсы жактан иштесеңиз сизге ийгилик алып келет, эмне кылышыңыз керек, кайсы направление ачышыңыз керек, ден соолугуңуз кандай, бүт-бүт-бүт полностью айтып берет. Просто расчет кылып берет, сиз моуну моуну кылсаңыз ийгиликке жетесиз, моуну моуну кылсаңыз окшошпой калат деп направление берет да. Азыр баардык блогерлер, көпчүлүк блогерлер, орус блогерлер жалаң нумеролог менен иштешет. Ар биринин персональный нумерологу бар, потому что ошолор менен направление алып турушат, а значит муну кылайын, муну кылбай эле коеюн деп. И блогерлер дагы ошол именно нумерологдун жардамы менен ошол нерсени көп ийгиликтерге жетип атышат. Бул бизнести ачсаң лучше не стоит, бул сеники окшошпойт, мунун окшошот, ар кандай да. Ошондуктан ошол получается нумерологдон консультацияны, 1.5 саат, 2 саат консультацияны сиздер бекер аласыздар. Алар 2000 сом турат. Мен билген, мен тааныган, мен кайылып жүргөн нумерологдун консультациясы 2000 сом турат. Мен сиздерге ошол консультацияны мен сатып алып беремин сиздерге. Получается сиз VIP тарифке келгени кандай болуп калат? Плюс еще созвон бар. Жумасына бир жолу 1 саат сүйлөшүп турам сиз менен. Менин 1 сааттык консультациям 500 сом турат. Эми эсептеңиздер, бир айда сиз 4 жолу менен сүйлөшүп атасыз. Видео звонок менен 1 сааттан, азыр мен прямой эфирде мына 1 саат отуруп канчадан мен сүйлөштүм, а бул жактан только сиз менен сүйлөшөм. 2000 сом болуп атабы? Сизге 2000 сом эгерде нумерологдукун алып атасыз, 2000 сомго еще созвон алып атасыз, и получается курсун басып по сути 1000 сом болуп калат. Сизге кандай плюстар болуп атат? Либо мындай айтсак болот, 5000 сомго сиз VIP алып атасыз, канча миң сомдун ордуна 9000 сомдун ордуна сиз 5000 сом төлөп атасыз мындай айтканда. И все, көрүнүштөрбү кандай сонун белектерди даярдадым, чтобы сиздерге да мотивация болуш үчүн. Андан кийин тапшырмаларды мен күндө текшерип турам, күндө сиздерге тапшырма берем. Тапшырмада силер моундай барып тияка барып мынча сомдук көйнөк сатып кел деп тигил бул эмес, жөнөкөй тапшырмаларды берем. Үйдөн отуруп аткара турган, жөнөкөй колдон келе турган, күнүмдү эле кылып жүргөн тапшырмаларды беремин. И күндө отчет алып турам, эмне кылдыңыз, эмне кылдыңыз, тигини кылдыңызбы, муну кылдыңызбы. Ошондо сизде дисциплина пайда болот да. Сиз эгерде аны угуп коюп же эле көрүп коюп анан ушу иш керек турат деп таштап койсоңуз, анда результат болбойт. Качан сизде результат болсун десең, сизде бирөө мындай дисциплинаны салып турган, отчет алып турган адам болуш керек да. Адам ошондо кыймылдайт, мен деле ошолмун да. Эгерде мен курска катышсам, обязательно обратный связь менен алам да, обязательно куратор менен алам. И эң жакшы нерсе, мен ушул курстан кийин өзүмө кураторлорду аламын, кийинки курсума куратор аламын, кийинки курстарга келген адамдарга жардам бериш үчүн. То есть бул сиздерге эң сонун мүмкүнчүлүк. Бул курста мен өзүм жооп берип турам, а кийинки курстарымда куратор алып
куратор жооп берип турат сиздин суроолоруңузга. Менин курсумду өткөн куратор, ошондуктан ким активдүү катышып бардыгын түшүнүп, өзүнүн жашоосунда колдонуп, өзгөрө турган болсо, результаттарын көрө турган болсо, мага ишенип, ошол нерсенин баарын алып кете турган болсо, мен куратор аламын. И куратор, конечно, акчасын төлөп беремин ага. Бекер албаймын, конечно. Тоже мүмкүнчүлүк, может, кийин мен менен чогуу иштешип каласыздар постоянно. Так, эми суроолорго жооп берели. Сиз кайерден, кимден сабак алдыңыз дейт. Мен Асель Сыдыковадан окудум, Самара Кенешевадан окудум, Аскат Абжановдон окудум, Дарья Трутневадан окудум, кимден окудум. В общем, Анастасия Лебедеваны окудум, то есть миллионерлер, ийгиликке жеткен адамдарды окудум жалаң. Ошолордун опытынан көрдүм. И ошолорду кайталап отуруп, мен ушул результатка жеттим азыркы деңгээлде. И бул башталышы гана. Дальше больше. Эгерде ким мени менен кеткиси келсе, тоже кошулуңуздар. И айтып атам, курсумда болду, скидка болбойт, бул только кымбаттайт. Барган сайын кымбаттап кете берет. Анткени мен ошончолук билим, ошончолук информацияны, пайдалуу нерсени берип атам. Жашоодо колдонула турган нерсени жалпак тил менен кыргызча түшүнүп берип атам силерге. Орустардын курстарына барсаңыздар, 10,000 сом, 15,000 сом төлөйсүздөр. Так, сиздин психология жактан дипломуңуз барбы дейт? Жок, менин англис тили мугалим деген дипломум бар. Высшее образование 5 жылдык, анан магистр финансовый менеджменттен магистрим бар. Психологияны мен өзүм өз алдымча үйрөнүп отуруп, азыркы могул мастер кит алганы уже сертифицированный психолог болуп калдым мен. Так, сиз жок бош болушуңуз керек. Курс саат канчада болот? Биз болушубуз керек дейт. Сиз түз эфирде көрсөңүз болот. Эртең менен 8:00-дан 10:00 чейин болот. Эгерде көрө албай калсаңыз, түз эфирден андан кийин запись көрсөңүз болот. А суроолорду болсо, уже 2 тарифте тең мага суроо бере аласыз да. Так, паузаны косту, айгерим же мен може түшүнбөй калдым. Көрсөңүздөр моуну түшүнүп койдуңуз, ошол эмне деп мага жазасыз, мен сизге түшүнүп берем. Обратная связь бар, ошонусу жакшы, ошондуктан любое время көрө бересиз. Так, мен эртең акча салып курсуга катышам, буюрса дейт, күтөм сизди. Карта желания эмес, Аллахтан сураш керек дейт. Мындай да сактансаң сактарым дейт, же болбосо бир нерсе алыш үчүн аракет кылыш керек. Алмабы, шозма түш, Кудай мага берчи, сураныч дейрсе деле жанагы анекдоттогудай эле болот да. История барго, билесиздерби? Бир киши: Кудай, пожалуйста, мен лотереядан акча утайынчы, акча утайынчы дейт да, деп жүрүп лотереядан акча утайын деп өмүр бою Кудайдан суранып жүрөт дагы. Анан өтүп кетет жашоодон. Ошо боюнча лотереядан акча утпайт да. Анан Кудайга барып сурайт да: Кудай, мен сага өмүр бою ушул лотереядан бир акча утуп алайын деп сурандым го, эмнеге ошону берген жоксуң десе, сен биринчи лотерейный билет сатып албайт белең дейт да. Көрүнүптүрбү? Бул жакта деле ошондой да. Кудайдан сураныш керек, бирок ошол үчүн деле өзүңүздөрдүн аракет кылыш керек. Ошондо гана сизде результат болот. Эгерде сыр болбосо, айына канчакта табасың дейт. Келиңиздер, бирөөнүн чөнтөгүнө кирбей эле коелу. Канча акча табам, мен айтпай эле коеюн, мен сизден сураган жокмун. Катуу тийбесин, но ал нерсе финансовый жагын мен пока айтпаймын, канча табамын. Чачыңызды неге алдыңыз дейт? Чачымды неге алгам? Самооценкамды, өзүмдү көтөрүш үчүн. Неге дегенде, менде бир комплексим бар болчу, аябай комплексаап айтатчумун. Ошол үчүн өмүр бою мен кулагым чоң, кулагым делдейген деп, мен өзүмдүн келим ошондой, атамдын да кулагы чоң киши болчу да. Анан ошого постоянно чачым моунтуп жаап жүрчүмүн. Мен кичинекей кезимде, сен кулагың чоң, кулагыңды жап деп эле анан чачы өстүрчү да эмесмин, постоянно мындай каре болуп жүрчүмүн да. И ошол мага комплекс болуп калган да, комплексаап кетип калган. И баардык нерседен өзүмдү кабыл алдым, өзүмдү ушунчалык сүйдүм, кабыл алдым, бирок ушул кулагымды кабыл албай койдум да эч элечи. Анан мен ушул нерсени кылышым керек дедим да. Эч качан мен моунтуп кулагымды ачып жүрчү эмесмин да, мына мындай кылып жүрчү эмесмин. Анан именно чачымды алганда, получается чачым жок да, полностью алып салгандан кийин кулагым көрүнөт да, анайчы 100% көрүнөт атат да. И качан мен ушу чачымды алганда, эгерде кулагымды принимать этсем, демек мен ошондо өзүмдү 100% сүйгөн болом дедим дагы, чачымды алып салдым. И андан кийин уже комплексовать этпей калдым. Кулагым чоңбу, кичинеби? Кудай ошо кулагым барына шүгүр, ошо кулагым ауат, ошого шүгүр деп калдым да. Ошондой. Курска кантип катышам десеңиздер, мага директке жазыңыздар. Акчасын единица кылып салсаңыз болот, 50 сомго салсаңыз болот, Оптима банкка салсаңыз болот, баланс кейжиге, о деньгиге, в общем бардык реквизиттер бар, бардыгына салып мага чек жөнөтсөңүздөр, мен сизди кошуп коем группага. Комплекс, сизде да ушундай комплекс болсо,
özün özü süyüdü, полностью özün кабыл алууда бизде чоң тема бар. Биринчи сабак эле көрчүңүз, ошол боюнча четин чыгарып айта кеткенмин. Аябай полностью раскрывать этип кечкен жокмун. Ошол жактан көрсөңүз болот. Мен ошентип өзүмдү принимать эттим, чачымды алып салдым, андан кийин өзүмдү полностью принимать эттим да. Действительно. Эми азыр мага без разницы, чачым кыска болобу, узун болобу, алып саламбы, уже без разницы да. Мага в любом случае кандай болсо да өзүмө жага берем. Ошондо да өзүмдү сүйгөм да. Чачым жок болсо дагы эфирге чыкчумун. Башында жолук салынып жүрүм, анан кийин жолумда чеч салынып. Жолук да салынган жокмун. Эми сиздерге башында эфирдин башында айткандай эле сюрпризим бар. Эфирди акырына чейин күткөндөр, азаматсыздар, 1,5 саат болуп кетти. Мен өзүмдүн сюрпризимди айтайын дагы анан жөнөйүн. 3 күндүк марафонго чыктыңар, баардыгыңыздарга белек бар, баардыгыңыздарга менден өтө сонун мүмкүнчүлүк бар. Ал үчүн эмне кылыш керек? Мага каттала элек болгондор болсо катталыңыздар, бул биринчи шарты. Экинчи шарты, мага куратор болуш үчүн мына менин курсумду өтүш керек. Менин курсумду өтүп 100% заданияларымды аткарыш керек, потому что мен курста эмне жөнүндө берип атканымды билбей туруп сизди куратор кыла албаймын. Менин курсумду 100% изучать эткен адамды куратор кыла аламын. Красиво этот, спасибо большое. Сиздерге сюрпризим, өтө сонун сюрприз. Bunu ben neyse yakın arada kılgamın. Ben size gittim, ben 1 saatlik konsültasyon 500 son durdu. Razı çok bildirdiğim sonum oldu, deyip rahman. Ola koyu çıkart degen, çın ile o, neyiz bırak özüm çarşım ile öte kalın da menki. Ey çarşımdı, mağa can ile bir öte patlı, yoldaşım karşıydı. Bu sizin çarşınız, siz öperiz. Men çarşımı yoldaşım alıp bergen, oturu ile özel alıp bergen. Потому что al menin çarşım, мен чачым эмне кылсам дагы өзүм билем. Хоть кызылга боеп салсам да, сарыга боеп салсам дагы ал менин чачым да. Ошондуктан жоопкерчиликти жолдошуңузга арта салбай, өзүңүз чечим чыгарыңыз. Эми ошол 500 сомдук белекти мен силерге беремин. Анчен биринчи мага катталуу болуңуздар. Акыркы 3 марафонду сөзсүз көрүңүздөр. 3 марафонду көрүп, ошо марафонго лайк басып, блогерлерде болуп сүйлөйүн дебейинби? Ошо тапшырмаларды аткарып, комментарийге жазасыздар. Тапшырмаларды качсаңдар болот, 9'una чейин убакыт бар. 9'una чейин баарыңыздарга мүмкүнчүлүк берем. 9'una чейин сабактардын баарын көрүп, тапшырмаларды аткарып, астына жазасыздар. Биринчи, экинчи, үчүнчү тапшырма ар бир эфирдин алдына эле комментарийле жазып коесуздар. Эфирдин баарын сактап атам буюрса. Эгерде кимде ким IGTV чыкпай атса, ооба, эми деле катышсаңыз жетишет. IGTV кимде көрүнбөй жатса, анда мага директке жазсаңыздар Инстаграмга. Мен силерге YouTube каналдагы ссылкасын жөнөтөм, YouTube'ка жүктөп койдум. Азыр бул сабакты да көчүрүп жүктөп коемун. Ошол жактан көрөсүз, сабактарды көрөсүз дагы, тапшырманы каяка жөнөтөсүз? Мага директке жөнөтөсүз. Эгерде IGTV'ден, Instagram'dan мени вообще көрбөй атсаңыз, кээ бирөөнө көрүнбөй атат. Сабактар кээ бирөөнө көрүнбөй атат. Ошондуктан только көрүнбөгөндөр гана, кимге көрүнүп атса, ошо комментарийдин алдына эле тапшырмаларды муну аткардым деп жазасыздар. Бардыкча кошагын жазасыздар. Бул кийинки шарт болду. Так, мага катталдыңыздар. 3 сабакка лайк бастыңыздар. YouTube'тан болсо YouTube'тан лайк басасыздар. Андан кийин тапшырманы баарын аткарасыздар. Бул үчүнчүсү болду. Төртүнчүсү, 3 күндүк марафон боюнча мага отзыв жазып бересиздер. Инстаграмга жазасыздар. Инстаграмга отзыв жазасыздар. 3 күндүк марафон кандай болду? Өзүңүзгө эмне алып алдыңыз? Чоң рахмат сизге дагы. Өзүңүзгө кандай пайда алдыңыз? Отзыв жазгандан кийин кенен мындай прям от души жазып берсеңиздер, мен деле силерге кандай информациянын баарын бердим, эмнени үйрөнүп алдыңыз, эмнени өзгөртүп алдыңыз, для себя эмне алдыңыз, кандай жаңы ойлор, инсайттар келди оюңузга, ошону жазасыз дагы, андан кийин мага суроо бересиз, каалаган сурооңузду бересиз. Өзүңүздүн жашооңузга байланыштуу, менин жашоом байланыштуу эмес, өзүңүздүн жашооңузга байланыштуу бир чече албаган проблемаңыз болуп атса, эмне болуп атса бересиз, мен сизге ошого жооп беремин. Аудио кылып жөнөтөсүздөрбү же но именно отзывты мага текст түрүндө жөнөтүңүздөр. Обязательно. Отзыв жазгандан кийин тапшырманын баардыгын мага личка жазасыздар. Мен тапшырманын баарын аткардым. Марафондун комментарийге бүт баарын жазып койдум тапшырмаларды. Лайкты бастым. Мына менин отзывым. Эмнени жазуу кыйын болуп атат ошондо? Отзывты жөнөтөсүздөр директке, андан кийин өзүңүздүн сурооңуздарды, анан сурооңуздарга жооп берем. Ким ошол өтө жөнөкөй эле шарттар, э? В принципе, жөнөкөй эле шарттар. Марафонду көрдүңүз, отзыв калтырдыңыз и мага суроо бердиңиз, бүттү. И бардык сурооңуздарга жооп беремин. Получается,
консультациянын баасын 500 сомдук сиз алып атасыздар. Андан тышкары плюс ага да бонус бар, билесиздер. Ким ошо марафонго толук катышып, толук тапшырмаларды аткарган болсо, ошонун арасынан мен 5 адамды тандап алып, өзүмдүн күндөлүгүмдү белеке беремин деген салт жүйрөм аяктолсоңуздар деген. Ага да катышып каласыздар. И мага жаккан толук тапшырмаларды аткарган 5 адамды тандап, мен күндөлүктү беремин. Отзывты мага ошол эле баракчама написать деген жерге эле личкага жазасыздар, директке жазасыздар. Сурооңуздарды ошол жака жазасыздар. Тапшырмаларды ар бир эфирдин алдына жазасыздар. Эфир жок болсо, мага личкага, кайра эле директке жазыңыздар. Мен силерге YouTube каналда ссылкасын берем. YouTube каналдан көрөсүздөр сабактарды. Кимде көрүнбөй жаткан болсо, биринчи, экинчи сабак, бүгүн үчүнчү сабак уже. Дагы кимде кандай суроо бар? Баары эле түшүнүктүү болду деп ойлойм. Чарчадыңыздарбы? Мен аябай чарчап калдым да, 1 саат 35 мүнөт болуп кетиптир. Өттө чарчап калдым. Суроолор болсо бериңиздер. 5 мүнөт отурайын, анан жөнөйүн. Күчтүү инсан экенсиз дейт. Чоң рахмат. Ушундай болуш үчүн мага где-то бир 2 жыл убактым кетти. Сизге 1 ай эле жетиштүү болот. Курска келиңиздер сөзсүз түрдө. Өтө сонун маалыматтарды аласыздар. Мен теория эмес, именно практик менен. Неге дегенде, менин Instagram баракчамды ылдый чүрүп көрсөңүздөр, баардыгын көрөсүздөр. Жашоом кандай башталган, эмнеден башталган, кантип өзгөргөн. Күнөлүктү көрө иштедим дейт. Чоң рахмат, чоң рахмат силерге да чоң рахмат. Жашоом кандай өзгөргөн? То есть мен бул жактан тыйын окуп алып, мынтиш керек экен, мынтиш керек экен дегенибизден ошол нерсенин баарын өзүм жашоомдо колдонгом, жашоомду өзгөртө алгам. Ушул деңгээлге жеткем, ушул даражага. И силер да жете аласыздар. Курс ссылка менен би дейт, ооба, ссылка менен болот. YouTube каналда жанагы достук по ссылке деп эле. Ушундай болот. Эфир сакталат, ооба, айбери. Кантип обычный мугалим 6,5 миңдик зарплата менен жүрүп мен кантип ушул деңгээлге жеттим? Силер нече сөзсүз катышыңыз сизге бул өтө керек. Тем более сиз мастеркетке кызыгып атпайсызбы? Биз да качан ушундай болобуз дейт. Сиз качан өзүңүздүн жашооңузга жоопкерчилик алганда сиз да ушундай болосуз. Мен курсума келсеңиз, 1 эле айда болосуз. Я вам гарантирую. Эгерде баардык тапшырмаларды аткарсаңыз, 1 эле ай жетиштүү болот. Жашоону өзгөртүш үчүн 1 ай жетиштүү. Андан кийин само по себе өзүнөн өзү эле как будто чудодой эле кете берет. Онун да уже башталат. Мен көп адам албаймын. Ар бириңиздер менен индивидуально иштешемин. Результатка жеткириш үчүн 1 ай бою сиздер менен индивидуально иштешемин. Күндө эртең менен мугалим сыяктуу эле сиздерди жазып турамын. Кандайсыз? Жакшысызбы? Эмне кылып атасыз? Тапшырманы аткарып атасызбы? Кандай результат болуп атат? Эмне алдыңыз? Бүгүн эмне кылдыңыз? Эрте турдуңузбу? Суу ичтиңизби? Зарядка жасадыңызбы? Бүт баарын сурап турам. Ар бир сабактардын тапшырмасын да сурап турам. Сабактар өчкөн жок. Бар менин лентамда турат. Бүт сабактар турат. Бир болгону жоопкерчилик алыңыздар. Өзүңүздүн жашооңуздарга болду. Эгер меже фабрик компаниясында иштейсизби же болбосо өзүңүз үчүн эле аласызбы продукцияларын дейт. Мен фабрик компаниясында иштечүмүн, команда куруп иштегенмин. Былтыр февраль айында келгем жанына. 1 жыл болуп баратат. 2 жыл болуп баратабы? Жок, калп айтам, 2 жыл болуп баратат. 2 жыл болуп баратат. 19%ге чейин жеткем, 20 000 айлыкка жеткем, андан кийин команда менен иштешкен жокмун ошол боюнча. Мен көбүнчө ошо психология жагынан басым жасап ушул жакка өтүп кеттим. Азыр өзүм үчүн алам. Но жана акцияларына катышып робот пылесосун да алгамын, мультиповерду да алгамын, экөө тең үйдө турат азыр. Азыр өзүм үчүн иштейм. Өзүм үчүн иштебедим, өзүм үчүн алам продукцияларды. Мен үйүм бүт эле фабрик. До сих пор эле фабриктин фанатымын. Бүт уходовый косметикам, бетке кам көрүү, идиш жууган, ванна жууган, туалет жууган, бүт бар ошо фабриктики. Шампунь, үйдө 4-5 шампунь бар. Бүт фабрик. Силерге дагы чоң рахмат. Суроолор болду жокпу дейм э? Так, 2 мүнөт убактыбыз калыптыр. Аллах ыраазы болсун. Чарчап калмайбы? Ооба, өтө көп энергия кетет, ошо айтпаймынбы? Күндө эфирге чыга берген это энергия затратна. Өтө көп энергия кетет. И тем более менде 2 балам бар, 2 кичинекей балам. Азыр жолдошум карап атат. Кайнсиңдим экөө отуруп карап атышат. Үй оокатым бар, үй тиричилигим бар. Мен деле сиздердей элемин. Эч андай деле аябай деле айырмаланбайм. Үйдө
үйүнө агам тамакты сатып берген адамым жок, бардыгын өзүм эле кыламын. Балам карап берген нянькам деле жок. Просто кайынсиңдим жардамчым бар, жолдошум жардамчым бар. Бардык эле сиздердей эле. Үйдө отурам, декреттемин. Эч кандай деле сиздерден аябай деле айырмаланбайм. Чынында эле. Оба, аябай чарчадым. Көзүм эле көрүнүп турса керек. Эмнер же бул мурун ичип аткам, азыр ичпей элемин. Рахмат, потому что мне үчүн энерги бум ичпей калдым. Эртең менен өзүм физзарядка жасаганга энергичтен жүрүп калдым. И тем более правильный туура тамактануууга өткөнгө да вообще энергичтен жүрүп калдым. Мурун тыңкыйып тамак ичип эле жатып уктай берчү элем, азыр ичпей калдым уже. Так, силерге да чоң рахмат. Комплекстерди кантип жоебуз, аны уже толук курстан айтып берем. Өзүн өзү сүйүү ал. Барыңыздарга чоң рахмат. Бепил түн жакшы салыңыздар, тапшырмаларды аткарыңыздар. Бул да болсо сизге келген мүмкүнчүлүк. Жашоомду кантип өзгөртөм эй Кудай, мага бир жолун берчи, мага бир шанс берчи деп сураган үчүн, сиз каалаган үчүн сиз ушул эфирди көрүп отурасыздар ушул жерде. Курста бар ага, комплекстерди жоюу боюнча курста бар. Ушул жерде отурасыздар. Сиз ошол нерсени өзүңүз каалагансыз. Ушундай бир сизге мындай как воздух керек болот, ава сыяктуу керек болот, ушул нерсени каалагансыз, ошол нерсе сизге келди. Эми ошону колдон чыгарбай колдонуп калыңыз. Марафонду колдонуңуз. Курска келиңиз, жашооңузду өзгөртөм десеңиз, действительно өзгөртөм, даярмын десеңиз келиңиз. Даяр адамдар гана, жоопкерчилигин алган гана адам келет. Мен силерге кечээ эле айткам ушул нерсени. Ооба, мурда чыктаганчумун, азыр таңым келбей атат. Может, зрениямды коррекция кылдырам деп эле ошонча таңбай жүрөм. Все, баарыңыздарга бейпил түн, аз отурсам дагы отура берем. Суроолор көбөйөт. Тапшырмалардын баарын аткарып, отзыв жазып, личкага сурооңуздарды кошо жазыңыздар, күтөм. Бардыгына 9-уна чейин убакыт берем. 9 ноябрда кечинде бардык результаттарды чыгарамын. Ким күндөлүктөрдү утуп алды чыгарамын. 5 күндөлүктө. Ага чейин мага суроолоруңуздарды отурган жазсаңыздар, мен жооп бере берем, четинен жооп бере берем, баарыңыздарга жооп берем. Ошондуктан эч тартынбастан, уялбастан мага личкага жаза бериңиздер. Любой вопрос. Аябай прям только өзүңүзгө тиешелүү вопрос болсо да жазсаңыздар болот. Мен аны ачыкка чыгарбаймын. Ал экөөбүздүн ортобузда кала турган нерсе. Курста деле экөөбүздүн ортобузда калат ал нерсе, эч жака чыкпайт. Ошондуктан мен мурунку курстагы эжекелеримдин чоң результаттарын айтып бере албаймын, анткени ал слишком личный нерселер, чересчур личный нерселер да. Үй бүлөсүндөгү отношениялар, аларды мен ачыкка чыгара албайм. Мондай болчу, анан мондай өзгөрдү деп мен аны эч качан айта албаймын. Пока өзү ошого даяр болуп айтчу нерсесин айтып бермесе мен айта албаймын. Но мурунку курстагы результаттары сонун, өтө сонун. Баардыгына бейпил түн, жакшы таңыздар. Тапшырмаңды аткарыңыздар. И бүгүнкү күнгө тапшырма бербей калган турбайм да. Акча тапкан боюнча. Мындай кылыңыздар, бүгүнкү күндүн тапшырмасы. Ойлонуп көрүңүздөр. Жакшы жеңе кандайсыз? Акча табуунун 5 жолун сиз кандай таланттарыңыз бар, кандай навыктарыңыз бар, эмне кылганды билесиз? 5 жолун жазып комментарий таштаңыз. Мен муну кылам, муну кылам, муну кылам. И плюс еще заодно реклама болот. Балким ошо комментарийди окуп, бирөө жарым сизге жазат. Мага ушул керек болчу, мага ошону кылып берчи деп. Мисалы, сиз тил билесиз, репетитор боло алам. Тамак жасаганды билесиз, кафелерге тамак жасап бере алам. Торт жасаганды билесиз, на заказ торт алам. В общем, иштөө жолунун 5 жолун алып, комментарий жазыңыздар. Сиз эмне кыла аласыз, кандай навыктарыңыз бар, 5 жолу жазабыз. Бүгүнкү тапшырма ошол болсун, э? Баарыңыздарга бейпил түн.